бүгүн бизде конокто жаныш мырза эл эл менен тыгыз байланышта болушубуз керек да бизде эл багат өкмөт бакпайт квнден чыккансыңар деп бизди актер катары көрүшпөйт деп айтканыңыз бар экен да эмне бизди жаман көрөсүз чыгармачылык бар окшойт өзү каныбызда эмне кыргыздар чыкпайт деп ичимен күйүп эле коомдо талап кыргыз тилинде болуш керек да аял кишилердин укугун чыныгы эле коргобой эле жүргөн болгонбуз да биринчиден бул кыргыздын салтында жок ала качуу ажырашуулар көп боло баштаган бизде именно кайнене менен келиндин ортосунда келишпестиктер кыргыз деген теңирчи болчу ким кимге качан ишенген эч кимде далил жок травмалары блоктору көп адамдар көп да бізде коомдо ошол үшін проблемалар бар бізде, негатив ошол үчүн жүрөт түндүк түштүк проблемасын окончательно жоюп салуу максат бар болду тарыхты туура көрсөтүш керек болды. атат би тарыхый кино салам достар бул мирзамат флок жана адаттагыдай кызыктуу коногубуз менен подкаст форматында сонун бир майк болгон жатат коногубуз жаныш майер жаныш менен бизди көп көрүүчүлөр окшоштурушат түзмө түз өзүм бул майкке катыша албадым эмне дегенде жаңы эксперименталдык форматта бир чыгарылыш даярдап жүрөбүз ошол эле жаныш менен биз кесиптеш дагы болуп кетебиз ини дос дагы болуп кетет мени менен буюрса нурперия деген биздин адис кызызбыз күчтүү журналист дагы болуп кетет өзү жанышты кызыктуу темалар менен сонун бир ачып кете алат деген ишеничтемин барыңыздарға кызыктуу жана бир пайдалуу чыгарылыш болот го деп ишенип кетеримди билдирем көрүшкөнчө достор салам достор сиздер мирзаматов блогту көрүп жатасыздар аны мен нурпер баказова алып барам бүгүн бизде конокто режиссер актер тамашоучу жаныш мырза конокто саламатсызбы арыбаңыздар кандайсыздар жакшы келип алдыңызбы күндүн ысыгында кандай болуп атат ооба сонун ыраз чакырдыңар күндүн ысыгы жөнүндө да айтабыз сиз ошол буга чейин чыгармачылыгыңызда бир аз тыныгуу алып жүрөсүз эмне менен алек болуп жүрөсүз чыгармачылыкта тыныгуу болду деп айта албайм эмне дегенде чыгармачылык деген ошол актердук болуп мындай баардык көрүп аткан чыгармачылык дагы бар анан автордук деген дагы бар аны болсо биз чыгармачылыктын ичинде болуп эле иштеп эле бирок өзүбүз чыкпай калышы мүмкүнбүз элдин алдында баяы тынчыгып калгандай сезиле берет чыгармачылыктан токтогон жоқ та ошол экран алдында емес ошол артында иштеп атам деп негизи кесибим боюнча мен режиссермун mm -hmm. Мам mm -hmm. да мама кадрдын сыртында жагат да актер mm болгонум -hmm. ал тамашоу аркылуу квн аркылуу болуп калган ал өзгөчө мындай экөө параллельно кете берет да мындайча айткандачы анан бир ойногум келип турат бир анан тажайп тарткым келет дегендей да ошол ошол экран сыртында азыр эмне менен алек болуп жүрөсүз автордук иштер тартып атабыз бирок кино болсо ошол киного бир жылдык пауза алдым буга чейин эми кинолорду тартып аттык тартып аттык бирок кыргызстандагы азыркы заманбап кыргыз киносу эми башталып атат деп айтам да көп эле балдарга айтып атам да буга чейин он жылдан бери тартып жүрөбүз тиги бучу анан бирок ошол бул мындай тиги бу киноларды айтам да эми чыныгы кино эми башталып атат да жана сапаты менен жооп берген драматургия менен жооп берген жакшы профессионал кесипк актерлор иштеген боюнча бүт чоң бир команда кадрлар иштегенде эми ушул кино болуп саналат да эми ушул доор жаңы башталып атат да кинону сүйүп тарткандар бараан анан көрүп тарткандар бар да баягы көрөт бул деген у кинодон деген ушундай оборот болот экен деп анан кел кино тартабыз дегенсипчи эртең мисалы картошкадан жакшы акча түшсө картошка өтүп кетиши мүмкүн да ушундайлар бар анан чыныгы кинону ичинен сыртынан билгендер бар кинону сүйгөндөр бар да алар башкача иштейт экенин билем ош ошондой эле ошол катарга эле кирген мисалы илгерки биздин шедеврлерди жараткандар кыргыз кереметтерин ооба азыркы заман мисалы эрнис абдыжапаров агайыбыз ға мындай тартсаңар ыжыл сайын эле монтип тарта бербейт да ойлонуп келип бир маанини бере турган бир мөмөсү бар бир кино тартат да мындай майы бар кинону тартат го ошондой эле руслан акуну тарткан жагат бул эми бул дүйнөлүк сапатты алып келгенде илимин алып келген да аныкы дагы жагат да шашпай бир тартат да бирок ал ай сайын эле чыгара берген мүмкүнчүлүгү бар да чынын айтсак биздин рынокту алсак ай сайын эле чыгара алат да бирок антпей эле да мынтип даярдап келип тартат да мындай ушул бир калсын депчи анан ошол доорго өтүп аткан соң мен дагы баягы даярдык алышым керек деп мен университетте балким окуп окубаганым да жетишсиз деп буга чейин деле эми карап көрүп аралашып жүрүп аттык го практика кылып аттык бирок ошол да жетишсиз болуп калышы мүмкүн деп анан бир аз пауза алып ушул рынокту сыртынан көрүп бир аз элге аралашыпчы элге аралашып ошо көйгөйлөрдү көрүп кантип эмнени тартыш керек деп ошо бир жылдык пауза алгам анан биздин командада балдар бар алар улантып тартып азыр башка студиялар менен да иштешип тартып атышат анан мен ошол кинодон гана пауза алдым бирок чыгармачылыкта эмес эмне дегенде башка иштерди кылып аттык эми бир дүйнөлүк жанагы платформалар бар ошо жерге башка тилде ошол жерде бир илимий баяғы контенттерді жасаса болады да ошолордун ішін үстінде чоң бір немелер тажрыйбалуу немелер иштедик негизичи кантип адамдын көрүүчүнүн үчбиринчи секундаларында кантип көңүлүн алабыз назарын алабыз андан кийинки секундта кантиш керек деп кийин мындайча айтканда ар бир кинодогу ар бир ә, сахнасы ар бир сценасы толук драматургия камтылып туруш керек да толугу менен кызыктуу болуш керек да мисалы жалпы окуя бар бирок мындай ә, сценалар бар бөліп -бөліп оқиын та, бірақ, та, да бөлүнүп бөлүнүп ошол окуяны сүрөттөгөнчү бирок чыныгы кинодо ар бир сценанын ичинде дагы өзүнчө окуя болуп туруш керек да мисалы голливудту көрсөңөр мынип туруп папасы машинеден түшүп мынти басып келип анан короосуна кирип э пикаптан түшүп кухнясына киричекти көрө беребиз да эмнеге көрө беребиз кыргыздын көп киносунан чыдабай кетебиз да депчи эмне дегенде алар ошону сценаны толтурат да тэти ар жагында бакты биз ошону ойлонобуз да сону камера менен мынтип жылып келет ошонун баары ичинде ар бирөөндө ошол чыгармачылык бир топтун чоң иши бар да ошондуктан көрөбүз да биз ошону менен кино болот да айтор мен кинону фильмге анан киного бөлөм да эми кино башталып атат буга чейин фильмдер болчу эми буюрса даярдык көрүп атабыз ошол биздин көрөрмандардын көрөрмандарга түшүндүрүп койсоңуз кино менен фильмдин айырмасы айтканым ошол фильм дегени баягы ба коммерциялык багытта да көбүнчө ошол аны алсо ичине көп нерсе киргизип койсо болот жалпысынан ал формат эле окшош да киного ал эмне ал, ал видео да болду ал видео анын ичинде ошону ә, баары кызыгып туруп көрсө эптеп кинотеатрга кирсе болду ошол жерден анан мисалы толтуруп толтуруп ичине эми юмор аркылуу кылып койсо болот мисалы юморду толтуруп койсо эми адамга ал сатыла турган товар да ал деген адам күлгүсү келет да бул эми мисалы ошондой эле ужастик тартып кое беришет го бул эми мен аны такыр кино болбойт деп айтам да мисалы ужастик деген жанр бул деген аттракцион да кино дагы эмес да фильм дагы эмес ал аттракцион жөнөкөйчү адамды эми чочута бересиң сен чочуй бересиң да адамдан а эми адамды ыйлатып көрүңүзчү адамды күлдүрүп көрүңүз же бир маанилүү темага өткөзүп көрүңүз адамды бе а чочутуп койгондо ар бир адам чочуй берет да ошондой сыяктуу бул оңой жанрарга кирет да а юмор тескерисинен оорго кирет бирок чыныгы комедиянын ичинде трагедия бар да трагедияны мынтип кантып ороп турат да комедия трагедиясыз болбойт трагедия комедиясыз болбойт да мисалы чыныгы трагедиянын ичинде наоборот комедия бар да ал комедия аркылуу берилет бирок ал ыйлайсың да ошол жерде ал трагедия болуп саналат да и тескерисинче трагедиянын мисалы чарли чаплиндин бул классика да сыртынан карасаң ал ооруп атат кулап атат ыйлап атат мындайча айтканда жарадар болуп атат ал трагедия болуп атат а мындай карасак аякта күлкү гана бар туурабы ал болсо ичинде комедия жатат көрдүңүзбү ошо бири бирисиз болбойт да ошондой чыныгы юмор менен камтылган комедия мага жагат мен ошону кинонун комедиясы дейм да жөн гана хохма бар да мындайча айтканда көчөлүк да болуп кетиши мүмкүн көчөлүк юмор бар анан баягы цензура деген бар да цензура бар маданиятка пайдасы келтирген бир диапазон бар да ошол ошо юмор кирет да мисалы цензуралар бар анан эми коомдо ар кандай болуп атат анан бир муну деле кокшоштуруп кое берсе болот муну деле кошуп кое берсе болот деген юморлор бар эмне дегенде карап көрсөң чын эле күлкүң келет да бирок анын артында эмне жатат ошолорду жакшы бир изилдесе ошол пайдасы барбы жокпу билинет да ошол сиз жараткан роль дагы жараткан чайки зайки тасмасында сиздин кыздын ролун жараткандыгыңыз үчүн көп ө, сындар айтылды бул сындар менен кантип күрөштүңүз деги эле хейттер менен эми хейт бүт эле жерде бар да кандай эмне тартпасак деле бир эле окуяны тарта беришет деп айтата кээ бирлер туурабы мисалы кандай кино тартсак делечи эркек болуп тартсак делечи эми ә, буну кинолорубуздун хронологиясына коебуз біріншіден эми буга чейин мен абышканы деле ойногом кемпирди деле ойногом качокту деле ойногом э ә? жаш баланы ойногом бүт баарын ойноп -ойна келип туруп эми мындайча айтканда кезек эми да бу жаш кыздарга ә, анан ичинде іш эмне темалар көп темалар камтылган ә, тема да ушул кыздар жөнүндө дагы алардын арасында тема бар экен муну да тарталы деген ой менен эле тарттык да та. ошон үчүн биз корккон жокпуз да эмнеге дегенде биз баарын эле тартып келе жатабыз анан эми көбүнчө баягы хейт кайсы тараптан болду эми баягы аябай мындай прото кыргыздардан болду бизде деген мындай болгон эмес кантип кыз кийингийсе эркек болбойт деп айтат эми ал көчөдө болбойт да эми бол, көчөдө да мынтип карасам ал мындай узкий джинсы менен мага айтып атат да мен мен болсо эркектей кийинип турам да маңдайынаы анан мен мындай спортивный телосржение болуп турам мен өлкөмдү коргой алам да маңдайында турам тиги мага ошону үйрөтүп атат да кебетесин карасам мындай ага барбаган бала да анан көчөдө мен мынтип эркек менен айтам да айтып атам түшүндүрүп атам да а бул сахна биздин жумуш мен маймылды ойнойм мен кемпирди ойноп жүргөм төрт жыл унчуккан эмессиң ал деле кыз да кемпир деле кыз да сен эмнеге унчуккан эмессиң сенин мамаң каткырып көргөн аны анан азыр бул биякты қыздарды болуп атат ошондуктан эми сен ичинде бир подозрение болгондор жини келди эмне дегенде бул деген мына тиги деге баягы батыштын немелерин алып келип атат мындайча айтканда көз караштарын идеологиясыз идеологияны алып келип атат депчи а тескерисинче бизди аябай жаман көрдү да ушул учурда бизди могу кыргызстанда бар да билесиздер да ошол батыштын немесин жүктөгөндөр бар ошол лгбт сообществолорду колдогондор бар да алар бизди өтө жаман көрөт ушу именно биздин команда чайка зайк тарканы жаман көрөт да даана патриархальный кино дейт да даана антифеминистический кино дейт алар алар деген түшүнүп турат ошонучу а биз эмнеге анттик мындайча айтканда аялдарыбыздын биздин коомдогу аял кишилердин укугун чыныгы эле коргобой эле жүргөн болгонбуз да биз алардын мындайча айтканда эмоционалдык жашоосун коргобой аттык а биз булардын физикалык турушун эле колдошу мүмкүнбүз мисалы бир зыян бир нерсе болбосун деп коюпчу а эмоционалдык моралдык өздөрүнүн бир эмоциялары бар ошолорду коргой турган нерселер бар да аны кылчу эмеспиз да биз анан биз эмнеге коргогондо эле ушулар коргош керек деген ой келген да бизге эмнеге тэтиэрте жерден келип алып анан коргойт керек биздин аялдар деп биздин аялдар биринчиден өзү аялдар коргош керек кичүү аялдарды улуу аялдар коргоп ошол баягы коомдун кооо өткөзүп бериш керек кантип алар аман эсен калышат да мындайча айтканда бүт баары жагынан өзүн өзүнө ыраазы болупчу экинчиден жанагындай кичинекей нюанстар бар бизге салт деп алдап кошуп кеткен мисалы ала кучууну тиги буларды ошолорду буларсыз эле биз өзүбүз көрсөтө алабыз кинодо деп анан ошол темаларды кошконбуз мисалы чайки зайкеда ала качуу болбойт кыз кишини мажбурлаган болбойт депчи мисалы ала качууну буга чейин деле көрсөтүп келген бирок ыйлап эле анан кыргыздын тагдыры анан кантебиз деп эле коштошчу да бул кыргыздын салтында бар деп биринчиден бул кыргыздын салтында жок ала качуу ал болгон эмес кыргызда эч качан болгон эмес качып кетүү деген бар болгон эмне дегенде мисалы ата энеси мажбурласа мисалы мына бул өзүнчө бир знатный бир үй бүлөдөн анан сага ушуга беребиз деп кызын кыйнап ата энесичи ушинтип салышса анан тиги экөө бири бирин тааныйт биринчиден анан бири бирин сүйөт анан ошол качып кетчү да экөө качып кетип башка өрөнгө барып жашоп ошол жакта отурукташып үй бүлө ушундай тукумдар бизде толтура кыргызстанда ал ошол качып кеткенди экөө качып кеткенди ала качуу деп атачу да бул ата атачы да бул эми бул тилди ошон үчүн кыргыз тили сүйлөгүлө деген ошол да маанисин түшүнүш керек да а биздин түздөн түз угуп эле анан ошондо минте беришет да ошондо ушундай болчу экен биз кыргыздын салты дей беришет ала качуу тааныбаган бирөөнү ала качуу болбойт бул деген кылмыш бул кылмыш ал эми ата энеси кыйнап атса тэтигиге беребиз байдын уулуна десе пожалуйста сүйүп ато экөө качып кетсин исламда дагы жок да ала качуу болбойт андай жок анан кыргызда да болгон эмес экен мен өзүм тарыхты жакшы көрөм Ө кыргыз немелеринен сурагам чоң чоң кишилерден абышкалардан ар тирүү кезде сурап сурашып калыш керек да салттарды эмне деген ортодоу поколенияга ишенбейм могу ссрдин учурунда эптеп септеп этегин жыйап кыргыз боло алгандар бар го анан салтты анан диндерди ошолор түшүндүрүп алат да бизгечи жок аларга мен ишенбейм мен өзүм эле таянам илимдерге китептерге таянам анан чоң чоң биздин урпактарга да улуу улуу ата бабалардын кылып келгендерине кебетелерине алардын сөздөрүнө ошолорго таянам да көбүнчө жалпы элдики күчтүү да чын эле камтып турат да кыргыздын ошол баягы руханий мазмун анан баягы моралдык бадык баалуулуктарында анан өзүм изилдедим а все ала качуу жок все ала качуу жок деп айтабыз анан эми ала качып атат бирок эми кантиш керек дени кинодон көрсөттүк телефонго тартып алып туруп муну кылмыш катары берсе болот анан ошол сценарийде атайын гуля деген кыз атайын характерин ушинтип көрсөтү койгонбуз ал турупалып туп мн сениже аявка кат этем же давай машинаңд деп машинасын алып кетип калат да ушундай учурда даже утуш менен чыгып кетсе болот да мындай проблема кылба деген сөз да ұм... апаны алдап койду баары келе алып эң аягындагы препятствие мындайча айтканда тим эле берлинский блокададай өтө албай калышат го типа апа жатып калса оо депчи ооба анан айттык апа туруңуз сиз төрө өлбөй каласыз деп тамаша менен эметип койдук бирок жалпысынан бул чындыкка караса чын эле аны проблема кылбай эле кой деген сөз да эй апа сиз деле адам болгонсуз сиз деле келин болгонсуз деп ушинтип баягы эң биринчиси ошол кыргыз салтында жок экинчиси бул проблема эмес да чыгып алып эле кетип калыш керек ошо чыгып калса кетип калса ошол макул эмес экенин түшүндүрөт да анан калганын қарғап, анан таға тиги болғандар шелтегендер ал енді тиги өздөрүнүн иши деп туруп дем салып қойшы келді қысқасы анан андан сырткары эмнени коштук ошол эле чайки киносунда Ө, жанағы ата энелер мажбурлайт го ой тигиге тиесиң анан буга тиесиң ошону коштук явно өзім тандоом өзім жашом деп өзүнүн сүйгенін күтіп ушундай қылып көрсөтүп андан кейін ошол ә, түндүк түштүк проблемасын окончательно жойып салуу максат бар болду мен дегенде түндүк түштүк өзү трайбализм жанагы кайсы уруу бири бирине эметкенден сырткары тил болду да основной ошол тилди жоюш керек болуп анан башка өлкөлөрдүн ушундай бир дооруна өзүнүн бир периоду болгон да ошол тил аркылуу бири бирине боло турган бир какой то бир жек керүү же бир шекшүү бири бирине бир жаман нерсе бар болот кан кантип жоюптур деп карасак юмор экен да все дедик биз деген бул гулянын тили ушундай болот бул деген ушундай экзотичный болуп чыгып турат дагы муну только юмор катары кабыл алгандай деп анан давайте жүктөйбүз деп туруп анан атайын ошол подружканы бирөөсү аябай шарская кылдык бирөөсү такая сельская прям вот прям эме кылдык да бирөөсү такая средняя ну такая орусча сүйлөөйт ка сүйлөт кылык эмнеденде қыздардың үч трүнүн бирөөсүсүң да сен же жалаң орусча сүйлөйсүң же жалаң кыргызча сүйлөсүң же экөөнү аралаштып сүйлөң үч кыздын бирөөсү бар да атайын бирөөнү болсо түндік қылдық біреуін түштүк қылдық и біреуін атайын мындай айырмасы жоқ депчи біреуін аябай шардық қылдық біреуін атайын айылдан келсе дагы бұлар құрбы қыз бола алат деген сөз да коомдо булар бир жүрө алат деп почему бы нет деп үчөөнү чогуу жүрдіріп қойдық та ошо цель ушул болду да мындайча айтканда что проблема не было анан коомдо чын эле анан тигитиик где то где то было все равно э антип сүйлөчү эмне деп атасың депчи а мунун баары через юмор мынтип туруп анан кайра басылып калды сейчас ким антип сүйлөсө деле юмор катары кабыл ала берет да жылуу кабыл алына берет да эми эми бер дегенде бул биздин максатыбыз ушул болчу да анан биздин максаттарыбыз ушундай болуп аткан анан тиги келип алып туруп маа ким эркек қа, кандай болуш керек д үйрөтүп атса турганы мен ошону мага өтөбү анын хейт өтпөйт ә ә да ооба н комментарийде болду эми бизд тияк биякты эми немени такай башташты ар кайсы баягы биздин диний булактардан такай башташты ага эгерде биз аяктан алсыз боло турган болсок билимсиз боло турган болсок балким биз мынтип коркуп калмакпыз а андан да жаманы өзү динге жакындай электе адам такыр качып кетиши мүмкүн да вообще у жаман көрүп калышы мүмкүн да диндичи а биз тескерисинче аякты жакшы билгендиктен жок дедик бул деген мен сыртта көчөдө баскан жөнүндө мен көчөдө баспай элеми сен жалпысынан кино тартса болобу болбойбу ошону айт мага деп айтып атабыз ага жакшы сүрөт немелер жоопторду эми көбү таба элек да бизге ошондой да ошол эле сиз кайнененин образын аябай сонун келиштирип аткарасыз го анан бул нерсе ошол атайын жазып эле анан ошондогу үйрөнүлгөн образбы же сиз балким чоң энеңизден тайенеңизден бир улуу адамдардан көргөндөгү образбы эми албетте ар бир образ өзү жашоодо коомдо бар болгону үчүн кызыктуу болот да бир собирательный го дейм чогулган чогулган ошол аял уусиз чогулганды бир адамдан жашооңузда көрдүңүз беле же ошол образды жаратып ойнойсузбу эми бир адамды көрсөң да аны толугу менен ойнош негизи оор да бирок мынтип чогулуп калат өзү элечи эме дегенде эми аны толугу менен бир адамды окшоштуруш оор да бирок болгон эми мисалы чоң энем болгон аларды уккансың башка апаларды уккансың ошол бир чогулган да бир чогулуп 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 келип анан автоматикалык түрдө эле чыга баштаган да анан ойной берген сайын ойной берген сайын өзү бир образ өзү түптөлүп түптөлүп окшошуп калган да бир кайн эненин оразы чыгып калганда мен аны ойногон эң жеңил болчу оногон эмне дегенде мен жоолукту кийип туруп эле болду ситуация эле кирип кетчү эмен өзү ойной берчү да денем акыл өзү эле ойной да эмне дегенде бул коомдо бар кишилер да реакциясы да ушундай анан аны баягы аябай тиран кылбай мындай жылуу мындай аякта дагы максатыбыз менен кылганбыз юмор менен ажырашуулар көп боло баштаган бизде именно қайнене менен келиндин ортосунда келишпестиктери эми илгери бул наоборот эң адамдар болчу да кыргызда эң жакын адамдар болчу а бул эми баягы эми билбейм кайсы замандын кайсы жерлерден бир толкундары келип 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 отуруп биз ортодо эми жөнөкөй жерден эле уш ушон каршылык чыга эй давай экөөнү наоборот жакындатабыз деп бұлардың ойланып аткан нәрселері мындайча айтканда жек көрүүнү пайда болған нәрселерді айтылбаған үшін жек көреді адам ал болп этип айтып салсаң тамашаға өтіп кетиши мүмкін да анан ошон үчүн тескерисинче наоборот э давай деп тигини тиран көрсөтүп тиги кайра апасын алдап мынтип экөөнү жумшак кылып атып бирок жалпысынан бир семья который бири бирин баарын жакшы көрөт и можно ужиться деген сөз да мунун ичинде эми көп нерсе жатат атайын эми кайнэне бул эне да биринчиден ата эне да ошол ага деген эми келинине жүгүнүш керек эмес бүт балдар жүгүнөт да мындайча айтканда баш ийет деген сөз да ал улуу киши да анан ошону көрсөтүп анан ошол эле учурда тиги кыздын укуктары бар да то есть ал деген полноценная семьянын бирөөсү да мүчөсү ал да тамашалайт ал да тиги баласына наоборот анан акылы менен ал тиякты биякты жеңип ортодо жүрүшөт да мындайча айтканда ар бир ситуацияда келин болобу кайнэне болобу эгерде бизди көрүп тура турган болсо аларга мындай бир позитив менен болсун дедик да баягы ошол ситуация келгенде жаман көрүп жек көрүп ийбейт да тамашалап өтүп кетишсин да сиздин чыгармачыл инсан катары калыптанышыңызга балалыгыңыздагы окуялар кандай таасир этти ушул теманы дагы азыр биздин возрасттагы жаштагы көп сүйлөшүп атабыз да тең туштар менен балдарга кандай тарбия деген көп сүйлөшүп атат го баары элечи интернет мындай болуп атат анан айыл жергеси жакшы экен анан деп ушинтип атпайбызбы ошонун тегерегинде көп ойлонуп атабыз да азырчы анан бирден бир ошол табиятка жакын болгон жакшы окшойт да балага творчествого причем ал бир жерге барып пианино жаздырып салган да эмес экен да ошол бала өзү барып алып ошол топуракты эмне кылам деп жыгачтарды сууруп алып так бул ат деп кайра мылтык деп мындайча айтканда ошол жок нерседен бар кылып э айылда ушундай да мен ошо жети жашка чейин айылда болгом чоң атам чоң энемдин колунда өскөм да нан мектепке окуш керек болгон аднан биякка шаарга ата энеме келип калдым да анан ошолбу деп ойлоп атам да көп жерден байкайм да анан бизде чыгармачылык балдардан сурай келсем баары айыл жергесинен да мындай жок да биз деген ошол мен шаарда жашагам анан ушинтип жыргап калгам жок да алар тескерисинче зона комфортада жүрүп баягы анан мындайча айтканда дүйнөлүк бир талаптар менен мону окушум керек минтишим керек анан ушундай болсом кыйын болом миллионер болом деп ошол максат менен кетет окшойт да а тескерисинче чыгармачылык адамдар ким болоорун билбейт да түшүнбөйт да өзүн өтө көп издешет да ошол көрсө изденүү өзү чыгармачылык экен да анан ошондонбу дейм көп айылда жүрүп тигини ала калып келгиле кел эшек менен улак тартыш ойнойбуз дей калып арык өмүр бою арык турган арыкты келгиле бияка буруп казабыз деп ушундайчы ошентип атып эле бир нерселердин артынан чукулап атып эле бөйрөк шыйрак кылып атып ошондон башталат окшойт да чыгармачылык ошентип ойлойм анан сиздин чоң ата чоң энеңиз дагы таланттуу кишилер болгонбу бир үй бүлөлүк ансамбль тууралуу дагы айтканыңыз бар экен ошону да айтып берсеңиз сиз дагы ошол бешикте жаткан кезиңизде эле бир тасмага дагы түшкөнсүзбү ой анын баарын кайдан билдиңиз ооба чоң атабыз чоң энебиз ошол аябай кенен кишилер болгон анан өзү он эки балалуу болушуп анан ошонун баардыгы менен балдар менен эми баягы эл катары өздөрү ошол үй бүлө болуп айыл жергесиндеги ошол жердеги хозяйствону карагандан сырткары алар мугалим да болушкан физик математиктер директор болуп бирок чыгармачылык өзүндө баягы дээринде бар болот го ошо бар болгондуктан ошо чоң атам чоң энем экөө ырдагандар бар дуэт болуп ырдап коюшат анан кийин көлдөбү кыргызстанда жарыяланганбы ушундай айтор могу кыргызстанда көлдү айланышыптыр да үй бүлөлүк ансамбль катары кийин чемпион катары анан айланышыптыр ага чейин бир катышып конкурстан утушуп кетишиптирда утушуптур да үй бүлөлүк ансамбль деген жалпы үй бүлө менен башка эч кимди кошмой жок бир үй бүлө менен эмне концерт тартуулай алат да бала сырдаса тигинтси билсе анан караса эми ар бир балада бар экен да он эки баласы менен ошо баардыгын ырдашып бийлешип баары барат экен да бирок папам экөөбүз ырдабайбыз жакшычы ыр өтпөптүр бизге башкасы да ырдагандан башкасын кыла беребиз ырдаган жок а калган бир тууган эжеклер баары өлө сонун ырдашат үндөрү баары ушундай да тилекке каршы биздин баягы немеге аралашып маданиятта өзүн тартулаганга мүмкүнчүлүк болбой калды алардыкычы бирок башка жерлерди чагышкан же болбосо жаш кезинде көп жерлерге барышып чыгармачылык тартуулашты бирок азыркыга чейин улаган жок да бирок азырырдап бер десе ар бир ырдап берет кармай калып элечи сонун ырдашат да ошол анан чыгармачылык бар окшойт өзү каныбызда бирок ошону алып кетүү ар бир адамдын өзүнөн да эмне дегенде канында көбүндө эле бар деп ойлойм да ар бир кыргызда бар деп ойлойм негизи ошол ушул ойдо көп бекем кармагам да эмне дегенде байкасаңыз ар бир баланы бир кыргыз баланы алып туруп эле жаш кезинен азыр чоң кишини деле эмне кылааласыз десе же ырдайт же бийлейт же акындардай болуп жакшы сөзгө жакшы ушундай да бир нерсеге жакшы болуп турат да же юмору күчтүү болуп турат мисалы кээ бир юмористтерге караганда тээтиги айылдагы бир тайке жарат да сүйлөгөндү мененчи бул демек ошо сезимдери бар да өнөрү бар да анан ошонун ар биринүн канында бар деп ойлойм өөрчүтүш керек да ошол анан бизде эмнебиз бар болсо ошону чыгара бердик ошо мектеп кезден баштап эмне кыла алам кел деп эптеп окшоштуруп сүрөт тартып көрөсүң анан бийге катышып көрөсүң ушинтип атып ушинтип атып бирок ошо квнге кызыктым кызыкканым башка бир сезимдер аркылуу болду да квнде ошол мага өзүмө жаккан ал юмор ошол аркылуу бир ойлорду айтып атканы жакчы мага анан ортда болчу билесизби биринчи каналда анан биз көрчүк бирок кыргыздардан башка баары чыкчы да ошол жерде бүт баары чыкчы казакстандан чыкчы өзбекстандан баары ойночу анан кыргыздар чыкпаганга эле капа болчумун да аябайчы эмнеге кыргыздар чыкпайт деп ичимен күйүп эле чыгыш керек деп эле бизде демек кыргыз квн өнүкпөй атат квнди өнүктүрүш керек деп анан мен дагы барганда каякта квн болсо катыша берем деп ушинтип ошондон баштаган да анан университетте катышып биз ал жерден эң биринчи күнү эле сабактар бүткөндө эшиктерди ачып квн каякта деп издегенбиз да анан каякта квн кружок депчи ачып атып анан ошол жерде өз университетибизде буга чейинки орус лигасында бір бал байкелер бар екен буга чейинки курстағылар ошолор жол көрсөттү андан кийин кыргыз лигасы ачылып ә, тамашада болуп калды ошо жерге бардык ал барып алып анан өнөрүбүздү көрсөтө баштадык эми башында сиз деген мектеп болуптур yeah. да э ышо сиз издеген жер ооба издеген жер болду да өзүңдү көрсөткөнгө да жакшы как раз баягы талант бир кырдуу болсаң мысалы бір музыкаға жақсы болсаң ғой музыкаға бармақсың да да басқа жер болса ошоға бармақсың а жоқ та аның анын баарычы баары мындайча айтканда кичинекей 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 ассортиден экен да квн ошол экен да квнщиктер ошол да я сага ассорти чогултуп алып эле анан ошонун баарын бир жерден чыгарасың да ошол кино дегенда ушундай да өзү кинодо бүр тарап бүт тарапты түшүнүш керек да тигинисин да мунусун да ошол анан ошентип калыптырбыз көрсөм ошол бала чагыңыздагы кээ бир окуялар сиз чоңойгондо кандай таасир этти же азыркы учурда чыгармачылык менен алектенип жүргөндө ошондо балалыгыңызда кайсы бир окуялардан таасир аласызбы же кийинки эле билимдериңизден шыктанып кеттиңизби мисалы балалык кездеги ошо тегереп турган адамдар бүт кыргызча сүйлөгөн кыргыздын жанагы немесин түшүнөт да кыргыздын маданиятын түшүнгөн кыргыздын мындай жүрөгүн жанын түшүнгөндөр аябай ә, кыргызча тамашалай алат да байкадыңызы бираз адамдын эмелерин сезип турат башка адамдын сезимдерин сезип анан ошого жараша же болбосо бир бир кемчилик ката болуп кете турган болсо ошону бир тамашалап оңдоп койгонго мынтип маш да өзү кыргыз ошону байкагам анан ошол өнөр менде чыга элек болчу анан кийин биз орус мектепте окудук орус мектепте окуп жүрдүк анан баягы аяқта орус мектепте жүргөндө эмин баарын ээрчийм депп атып эле кыйнала бересиң да комлек боло бересиң эми орус боло минтип эле анан артына ээрчип эле ошол борбордук бир өзүнүн стандартына жарашайын деп эле ушинтип утулушка кете берет экенсиң да а университетте манас универси аякта кыргызча тескерисинче кыргызча болду анан тамашоуго келген аякта да кыргызча болду анан кайра ичи менен ойгонуп жанагы кыргыз немелер айылдагы ошол кишилердин нерсеси ошо сүйлөгөндөрү бирөөнүн да бир привычкасы ошол келип алып анан чыгып атты да мындайча айтканда жана биздин эл эмне дейт болбосун ошол менин жашоомдогу эле кишилер да баардыгы көбү ойлойт баягы мына жаныш эле эмне кылды депчи деп, тескерисинче ошо мен адамдар кылды да анын баарын мен деген анан көп гө, образдарды көргөндө жаныш ушундай дейт да тескерисинче ал адамдар ошол да мен адамдар мен күзгү гана болуп атам да көргөн адамды эле ойноп берип атам да тиги адам болсо деле ал тигини ойноп берип койдум мисалы бир ванчопа болсо районовский адамдарды көрүп жүрүп ошо көчөдөгү байкелерди мен аларды ойнодум кемпирлерди көрүпаып кемпирди ойнодум мындайча айтканда сүрөттөп эле берип атабыз да так что чайки зайке ал биз эмес ал силер деп койбойсузбу ошо ооба анан ошол университетке тапшыраарда дагы ошол үч жыл катары менен тапшырыптырсыз да бүтпөй калып аттыңызбы ооба ооба анан ошондогу максатыңыздан тайбай жыл сайын кайрадан аракет кылып атканыңызга эмне түрткү болду эле ошол көздөгөн максатыңызга жеткенден кийин кандай эмоцияларды жашадыңыз оор болгон эми негизичи тапшырганчы эмне дегенде манас университетине дагы аябай нэмеси көп го конкуренция чоң го ар бир орунгачы анан башында ишенбей аттым тапшыра албайм го депчи бирок мектепте эми аягында жакшы окуп кеттик да эмне дегенде мындай акыл эс келип ай кой кичине беш кылбасак анан жакшы балл болбосо кыйналып калабыз го депчи а так өмүр бою баягы бешке окуп келаткандар анан оортда тескерисинче болуп калды го баары жанаы кыргызчад эле жгкт болуп калабы жрт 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 деген аябай баягы баарын ордуна коюп койду да эмнеге дегенде өмүр бою бешке окугандар мен ушу беш окуйм деп көнүп калган төрттү окуйм дегендер төрттү окуп калган да а а биз эми андай окучу эмеспиз да анан мынтип карап келип туруп ошо жртда башкача болуп калды баягы бештердики ылдыйраак болуп анан аа бул логика да болот турбайбы деп анан өзүмө ишенеп баштадым да анда тапшырганда дагы ушундай болсо мен жакшы тапшыра алам окшойт деп ишенип калдым да тиги бала кезден баштап кыялым болчу киноденчи көргөндө мен ушу кантип тартсат болду экен деп көрө берчүмүн да кинонун өзүн эмес ар жагын көрө берчүмүн да а а тиги тияка чуркап койду бияка бетине мындай свет тийип атат деп ошо кызыга берчүмүн да башынан эле ага түрткү болгон қоған билбейм эми кантип кандан өтөт окшойт мен папам өзүм атам неме да сүрөтчү да болгон анан мындай да сүрөтчү болчу ушундай бар болчу да анан мен кичинекей кезимде чоң атабыздын тоюн папам ошол анда камерада табыш оор болчу эптеп бир камера тартып алып анан мынтип ошо тойду өзү тарткан да а мен ошону көрүп о ушентип атып жагат окшойт да ошентип бир тагдыр түзүлөт окшойт да мен көрүп ошонун баары жагып мага анан өзүм мен режиссер болом режиссер боло берем дечүмүн андан кийин эле тапшырып өтпөй калдым анан эмне кылсам деп орто жакшы чыккан меникичи бирок ошондо да өтпөй калдым а бирок башкага салып кой деди баягы жанагындай биринчи жыл даярдык курсба манас аякта жалаң эле баары тил үйрөнөт да демек мен жыл кое бербейм бир жылдан кийин кайра тапшырсам болот экен деген шанс туккандан кийин болду деп тапшыра бердим анан тилди окуй баштадым как раз таки жанаг кыргыз тили мага бекемдеш керек болчу эле манас университетинде эми жакшы окутат го жакшы филологдор бар болчу бизде факультет неме деген факультетке түштүм ә, түрк тилдери ә, mm -hmm. котормосу ті, да кыргыз түрк синхрон котормосунда да ал жерде ошо тилди терең үйрөнүп аябай кызыктуу экен негизи тиги кыргыз тилин ушундай оор жана ушундай бир кереметтер бар экен билчү эмесмин да анан көрсө аябай терең тил экен да бул мисалы бизде сүйөмүн дегендин ичинде эле место имения дагы бар ким кимди сүйөт бүт баары бар да мисалы бир эле сөз менен айтылат бизде ыя дегендей элечи ушундайго бизде о дегендин ичинде канча нерсе жатат ушундай сыяктуу мүчөлөргө бөлө келгенде бизде ар бир тамга өзүнүн мааниси бар да бир эле тамга түшүндүрүп коет да анан а деп ошонун баарын үйрөнүп анан кыргызча да болуп жакшы болуп калды кыргыз тилим жакшы болуп ошол жылдарычы болбосо тантырап жүрмөк экенмин да көп жерде балким ми азыр дагы деңгээлим андай эмес да өсүш керек да и тапшыра албай қалдым да эмки жылы даярдандым бирок тапшыра албай қалдым өтпей өтпөй калдым кайра эле конкурс чоң болды анан бир жыл ошо жанагыны окуп калдым даярдык курс окудум андан кийин тапшыра албай калып кайра бир жыл жана филологияны окуп калдым дагы анан эмне кылсам эми деп кол түшө баштады да анан эми бир даярданайычы деп ызаланып келип курс кайра он биринчи класс нерсени эстеш оор экен баягы тригонометриялар жок акылдачы эсте баарын кайра барактарды алып чыгып алып мектептеги болгон дептерлеримди алып алып анан жай бою даярдандым анан экзамен болгондо тапшырып коюп все деп алып анан өзүм алыста болуп калдым биякта результаттар чыкты да ким өттү анан эсимде досум барып койчу карап көрчү вдруг ме өттүм десе сен үчүнчү ужеточно өткөн оксуң деп тигиге чалып аткам анан мынтип списокту карап келатат ылдыйдан өйдө карап атат да мен телефондо турам эптеп чалгам анан мынтип карап атат фамилиямды издеп атат так майрамбек улу э деп туруп мынтип карап атат өйдө жакка жетип калды да бул өткөндөрдүн списогу да мынтип карап көлүп э жок экенсиң деп ужечи э биринчи турасың биринчи турасың дейт го көрсө баалы баарына жакшы болуп калыптыр да оо деп жыргап все өттүм деп сүйүнүп анан баягы баалны да жакшы кылса болот турбайбы көрсө даярданса болот экен да ошондуктан баягы үмүт үзбөңүздөр жакшы бир даярдык кылса баары өзүнүн немесине жетсең болот экен да болду деп туруп анан жаңы барагым башталды режиссер болом деген ар бир сабак кызыктуу жылдан жылга ал жерде дагы баягы мен ойлогондой эмес экен да бара калып эле кинонун нерсесине аралашып каласың депчи жок ошол жерге эле психология деген бар экен ошонун баары кире экен рекламанды үйрөнөт экенсиң көрсө кинону дагы реклама да кылыш керек да жакшы эле кызыгып аткан бирок ошол эле учурда бизде биякта квндин карьерасы башталды да чет өлкөгө чыгып ойной баштадык кыргызстандын атынан курама түзүлүп ойной баштадык ушинтип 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 ошого чейин бардык анан эми эмоционалдык жактан мындай аябай жаман болосуң бир жыл кое бердим анан эки жыл кое бердим окшошобу окшошпойбу дегендер болуп атты ошол анан жалпы ошо ә, жыйынтыктай келгенде кандай жыйынтык болду эми жыйынтыкка келгенде баягы бир жерге барып өзүң барып көргөндөн кийин түшүнөт экенсиң да а чечимдин баары ошол жерде болот экен да а бир нерсеге жетмейинче ал сага бийикже тескерисинче аябай тайиз көрүнүшү мүмкүн экен да бир нерседе маани аз болуп көрүнүшү мүмкүн экен же оор көрүнө бериши мүмкүн экен да жеткенден кийин ошол жерде баардыгы кол алдыңдагыдай болот экен да болду деп түшүнүп өзүңө мен минтип аттым оор болду эми чын манас университетинде программа аябай тыгыз чоң кенен да анан мен минттим мен деген калп эле ооз ачып жүрүп анан жөн эле зубрить этип экзамен үчүн эле кыла турган болсом анда мен жаңылам дедим да мен андан көрөчө өзүмө сиңгендеримди эле үйрөнөм оорлор кала берет деп ушинтипокудум да ушинтип окуп аттым мисалы мындай болуп атты кээ бир сабакты мен такыр окубаойгом эмки жыл калып кала берчи а бирок мен экинчи үчүнчү курстун сабактарын алып алчумын бизде билесиз го болоский система го анан кийинки жылдын кредиттерин алса болот го мен ошентип могу сабак кызыктуу атат деп аны болсо бир жылдын ичинде эртерээкбере калып кийинки жылдын сабактарын бир жылдын ичинде бүтүрчүмүн да эмне дегеде кызыктуу болуп аткандаргачы кээ бирлер тескерисинче болчу кээ оңой эле бирок ошол сабак менен аябай да анан түрк тилинде болуп калган бар барго аябай оор кылып философи жи деп алып жарым жыл жүрүп экзаменге келгенде биздин группалаштар отуруп ошол жерде бир ай китепканада отурчу да мен барып алып туруп эле ушуну эле орусча жазчумын интернетке оқып туруп понятно все понятно о чем психология болду турбайбы деп туруп түсініп түшүнүп койчумун сынактарыбыз бирдей шығып кала да ушундай болду эң эле баягы жаман болгон эме болду жанагы дипломканы жакшы жаза албай калдык да дипломка ел ортодон бир академия алыш керек болуп калды биз сочи премьер лига барып оюндар болуп калды да келгенден кийин эле баягы группалаштар уже чыгып кеткен тигиндей болуп кеткен өзүңдү таппай бир эки үч жаш кичүүлөр менен тиги сабак бул сабак болуп аралаш боло баштады дипломка эле калды да дипломканы кантебиз мынтебиз деп атып анан чынын айтсам мен баяқта жалкоолук басталды біріншіден өзіңді уже сезип тиякта дипломкада қысқа метражды тартыш керек а биз тиякта толук метражды кино тартып жүрөбүз да мындайча айтканда баягы практика кызыктуураак боло баштады дагы анан эми мен азыр дипломду көтөрүп алып мен кимге барып алып мени алгыла демек элем биринчиден режиссерсуң режиссер алат да эми жерденчи мен режиссер ресур элем деп кимге барабыз актерго барбайбыз да анан мен биринчи навык керек деп анан мен ошол жерден практикага секирдим да жалаң практика ошо кинонун үстүндө иштейли деп эмне дегенде практика үч жер үч тараптан болуп кетти актер катары да жүрүп аралашып аттым режиссер катары да өзүз даг тартып анан ә өзүбүздүн студиябы өз менен дагы кичинекей кичинекей роликтер менен көп иштеп ошентип чогулдук мындайча айтканда өзүңө өзүңдү чогултушуң керек экен азыркы заманда да ошо ошентип чогултуш керек болду анан уялбай айта берем ооба манасты окугам конечно деп эле айта <coughs> да, берем билебиз кинону билебиз дей беребиз анан азыркыга чейин баягы мен мисалы Оқыдым дебейм да, мен азыркыга чейин оқимын деп айтам да мысалы киноны тегерегенде маалыматтар меники азыркыга чейин дайым чогултуп жүрөм да эмне дегенде режиссердуку деген дирижер сыяктуу да дирижер деген скрипканы да билиш керек саксофонды да билиш керек го ошентип баягы мен свет боюнча дагы илимди алып алып жүрө берем азыркыга чейин дагы тиякты окуп статьялардын издеп мисалы оператордун даг жумушун билиш керек ар бир актердун жумушун билиш керек мисалы былтыр мен актердукуна басым кылгам дагы өзүм актердун профессионалын окуп коеюнчу хотя бы деп курстарына барып болот тентимишвтин курстарына бардык ал жерден ошону эмне деген режиссер барып актерго түшүндүрүш керек да монтип ойно мынтип түшүндүр депчи де. бир жыл бир жыл өзүм оператор болуп камераны көтөрүп алып жүрдүм операторский мен түшүнүш үчүн эмне деген аякта өзүнчө бир чоң илим да мисалы биякта оператор бүрөт ал жерде деген экспозиция свет исо дегендер бар кантип жарыктарды чыгарабыз адамды мындай табият свет кантип жүрөт ошонун баарын жүрдүк ошол ә, анан бир күнү бир жылдар может гример болуп көрөбүз мыдайча айтканда үйрөнөбүз да эми акырынан ушинтип атып чогултуп келе атабыз өзүбүздү эмне деген архитектор режиссер деген ушул каарыган кишилердин профессиясы деп коет да бул деген заман келгенде өзү адам бышып анан ошондон кийин гана жакшы нерсе жарата баштайт да ошол бул башында энтузиазмда жөн гана сабак алуу да mm -hmm. мен азыркыга чейин сабак алам деп ойлоном да ошол азыркы mm -hmm. учурда мындай ә, балалыгыңызды сүйлөшүп атканда мындай кичинекей кезиңдеги mm -hmm. трамвалар бір, mm -hmm. кетті қо, трамва mm -hmm. деген нерсе аябай бир мода болуп кетти го трамва деген терминчи ошондойлор мындай болгонун азыр эстейсизби деги эле жаш балдарды жаш балдар менен ата эненин мамилеси аларга болгон чоңдордун мамилеси кандай болуш керек коомдо бул эми аябай азыр дагы актуальный болуп атат аябайчы эмне дегенде балалык кез ошол адамдын түзүлүш убактысы экен да анан ошул эң чоң салым кошкон бул ата эне ата энеден алар Өзіне өзүнө жуктуруп алат бир нерсени алардын ә, сөзіне сабағына көз каранды да бала анан аябай ә, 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 маанилүү деп шол ошол мне дегенде біріншіден мындай қарасаң бір тарабында ошол баланын өзін өзін ашқанға мүмкүнчүлүктү түзүп бериш керек бирок тиги бала да ал ойнойт туура эмес кылат экинчи ә, эле учурда кайра буга сабакты да айтыш керек да мындайча айтканда кайра эле чектеш керек да бир нече чи ошонун ортосун табуу бул ошол өзү тарбиябы деп ойлойм да эмне дегенде ата эне деген баланы тарбиялаган чакта өзүн ата эне катары тарбиялап жүрөт экен да мисалы биринчи баласында мынтип тарбиялайт экинчи баласында да мынтип тарбиялайт кээ бирлер биринчисин аябай тарбиялат экинчиси өз өзү менен кетет дейт да тиги тигини үйрөтүп кете берет дейт да кээбир тескерсинче биринчи баласына мынтип көрүп туруп жакшы нерсе кыла албаганбыз д экинчи баласы андан да көп көңүл бурушат ушундай го анан травмалар десек азыркы жашоодо эми чын биздин буга чейинки муундар эми учур ар кандай болгон заман ар кандай болгон травмалары гештальттары блоктору көп адамдар көп да бизде коомдо ошол үчүн проблемалар бар бизде негатив ошон үчүн жүрөт э капыстыктар ошондон каталар ошондон эми травмалар менен өзүбүздүн комплекстерибиз менен жана гештальттарыбыз менен иштешибиз керек экен бул өзүнчө ошо китептер бар жакшы бир илимий статьялар бар ошолор аркылуу үйрөнүп тактап алсак болот да бирок баягы ә, психологторго барганды эми сунуштабайм эмне дегенде биринчиден ал өздөрүнүн илими аз да болушу мүмкүн бизде эми балким дүйнөдө кандай бир болбосо дагы экинчиден алардыкы бир эки үлгүгө салып эле ошол үлгүгө салат экен да ал үлгү моралдык жагынан биздин коомго дал келишпестиктерин көп байкадым психологдордучу эми психологко мен атайын барган эмесмин бирок жашоодо баягы сүйлөшүп отуруп калгам да, да психологдор менен анан кантип иштейсиң деп анан психологиянын эмелери алардын китептерин кайсы пособия менен иштейт байкадым да анан алардыкы баягы үстүртөдөн экен эмне дегенде адамдын ә психологиясы аябай терең нәрсе да бұл аябай терең бұл жерге рухани жаңа чейин өтүш керек та а бул эми батыштан келип жазылган да пособияларчы алар үсүртөдөн адамдын психологиясын психикасы менен эле үстүнө илинип турат да алар кантип болуп аткан проблеманы чечебиз деген эле сөз да ошол сырткы проблеманы чечип берет ушул болуп аткан проблеманы а ошол проблема кайдан келип чыкты ойлонулбайт ал жердечи бул тараптан чыгыштар жакшы да чыгыш мисалы ә, медицинаны салыштырсак эми ә, мына батыш медицина менен чыгыш медицинанын айырмасы батыш медицина мындай Сіз қандай оорубаңыз сизге ошог дары сизге сунуштайт баасы менен сапаты менен да мынтип айтылат да мысалы жер суу болуп атат жер суу болып қалды бұл проблема бұл ору батыш сунуштайт тряпканын түзүн сыныш, түрүн сунуштайт да мындай тряпка бар сыгса өзү сыгылган тряпка бар кооз тряпка бар э мындай кымбаты бар арзаны бар түрүн кылып берет да а чыгыш философиясы кантет бул суу кайдан дейт да о тешик дейт да кел тешикти бүтөөбүз дейт да болду көрдүңүзбү бул чыгыштын философиясы да бул медицинада ушундай жалгыз медицина алганда эле ушундай да эми да да? психологияда бул медицинанын бир бөлүгү да психологияда дагы ар бир проблеманы келип чыгышын караш керек да тээтиги түйүн караш керек да кайсы жерден келип ө келип атат анан ошо менен иштеш керек да эми акырын акырын бул да түшүнүк келатат акырынчы просто келип чыкканда мына кечэ күнү чапканы үчүн турбайбы кичинекей кезинде деп салышат ошол түйүнө жеттим деп жоқ жок анын ары жагы дагы бар да ар жагы эмнеге аны чапты бирөө тиги чапты деп потому что даже ата эне энеси чапкан менен атасы чапқан айырмасы бар да эмнеге дегенде өзү мисалы сизге атаңыз катуу сүйлөсө башкача апаңыз катуу сүйлөсө башкача туурабы ошол ситуацияларга чейин каралат да ошон үчүн бул теэтиги үй бүлөлүк институттун түзүлүшүн караш керек да анан эми буга чейинкинин баарын өзгөртө албайбыз биз ушундай болуп түзүлдүк эми биз жок дегенде өзүбүздөн кийинки өзүбүздүн балдарыбызга же ушул коомго бир пайда катары үй бүлөлүк институтту жакшы бир жарыялап жүрүшүбүз керек да сиз ошол кесибиңиз режиссер болуп аткандыктан тасма тартууда актерлор менен көп иштешесиз да анан психолог дагы болуш керек өзүңүз ошол жактан билим аласызбы же адамдар менен көп иштешкенден сүйлөшкөндөн тажрыйба топтодуңузбу бул ошол сиз айткандай ошол режиссер өзі и психолог да болуш керек да аны мына режиссерский өзү программасында да бар психология деген философия деген бар да ар бирөөнү керек да подход табыш керек да ар бирөөнөчү эми ал эми адам да бар, бири менен сүйлөшүп аласың эң орды да керек да мындай ә, билбейм эми токсон процент деп койсок болот көп жерде режиссердун баары эле автор да негізі режиссер өзін режиссермун деп неметпейді бүгін бүгүн аябай көп айтылып қалды мен режиссер анан кинодо көп иштейм эми башка кинодо иштеп жүргөндөр буга чейин жаратып аткандар күлөт го эми жаны сен эмне кылыптырсың деп айтат эми баягы мен өзүм өзүмд окуп алганым менен эле айтып жатам билгенимди делечи эми мага ойлоп тапкан жагат да автордук иш жагат бул дагы режиссердун нэмесине кирет а обязанностине кирет ошо ә, драматургияны карап ошону чагылыштырып бир нерсени ә, аналогия деген барго мисалы бир нерсени көрсөтөсүз ал башка нерсени көрсөтүп атат мисалы ошо биздин эле окуяларды деле мисалы эми башкалардыкын пример кыла мына мисалы ошол айыл өкмөт жанагы жез деген барго бердигул дегенчи ал эми бир айылдагы эле өкмөт көрсөтүп атканы менен ал баягы биздин жалпы бүтүндөй саясий саясатты көрсөтүшү мүмкүн да ошону түшүндүрүш байкаш керек да мисалы ошо жанындагысы бажасы ал деген өкмөттүн баягы гос сотрудникте мамлекеттик э кызматкерлерди түшүндүрөт ушундай сыяктуу да тиякта тракторист бар ал болсо бизнес секторду түшүндүрөт ушундай сыяктуу бүт поколенияларга бөлүнгөн эми бул аналогияны баягы түшүнбөсө деле көрө берсе болот түшүнсө деле көрсө болот да а бирок түшүнүп көргөндө кызыктуураак да эми ошого жетебиз буюрса эмне дегенде бул кинонун өзүнүн ошол өзү керемети бар да сыры бар да ошол ошол сырды туура камтып анан караганда кийин элге аны түшүнбөсө деле жага берет да мисалы биз билген билбегенибиз менен могу гайдайдын кинолору мындай хохма эле го бирок аякта көп нерсе бар аябай көп нерсе катылган да ошонусу менен ал кызыктуу да шедеврлорды карасак всегда артында бир нерсе жатат да ошонусу менен шедевр болгон да ал ошол жөнөкөй эле бир кызыктуу история кылсак ал бүгүн кызыгабыз эртең уже укпай калабыз уже түшүнбөй калабыз мисалы гам гамстайлды баары дүйнө жүзүн баары биледи унутту кетти болду кайра эртең мен гам гамстайлды койсоңуз азыр уяласыз сиз гамгамстайл мага жагат деп баспайсыз аны туурабы кандайдыр бир классикаык классикалық же шедеврлер бар ана қайра кайра кое берсе болот да н айыз болот да ошондо баалуулугу уақыт өткөн сайын арта турганбы ошондой да анан мага тигиң кызыктуу балким мен каарыганда тарта баштайм бирок мен ошондой кино тарткым келет да жакшы нерселерди бир агартуучу нерселерди тарткым келет да mm. элдерге бир пайда алып келе турган колдон келеби анан көрөбүз да ооба негизи эле жазуучулар болобу же кино тартуучулар болобу коомдогу көйгөйдү көрүп ошол көзүнөн жүрөгү аркылуу өткөрүп турушат да учурдагы кыргызстандагы кайсы көйгөйдү көрүп турасыз же кайсы тасмага тарткыңыз келет көйгөй эми көп азыр көбөйүп келатат мен мурда мына могул проблемаларды чечсек уф сонун болот эле деп ойлочу элем бирок ага колубуз келгичекте ошону сүрөттөп проблемалар көбөйүп баратат да аябай көбөйүп көп өрчүп баратат анан же эмне журналист эле болуп кетсемби депчи эгерде енин максатым могул бир пайда мондай пайда кел түз пайда кылгым келип атса анда журналист болуш керекпи деп аадам эмне дегенде алар ысык кезинде басып атат да азыкы учурда басып атат анан эми бул ар бир адамдын жолу бар анан адам жалгыз колунан эч нерсе келбейт да ошол жерде биригүүдө маани неме бар жашоонун тагдырлары жатат ошо адамдар бири бирин чыдай билиш керек бири бирин э бири бирин көтөрө билип ошол жерде мамиле түзүүдө кеп жатат адамдар адам катары өзүн көрсөтүп анан анан кылып аткан иштери анан бир пайда алып келиши мүмкүн да анан бул өзүнчө бир жол экен мындайча айтканда кино тарткың келсе сен биринчи өзүң жашооң тагдырың кино экенин кабыл алышың керек экен да бул айырмасы жок кинодо аштаган киши эмес ар бир адамдын жашоосу кино да тагдыры өзүнчө бир чоң ушундай сюжеттер менен драматургия менен жазылганда адамдын күтүлгүс нерселер болуп турат жашоодо байкасаңыз өзүңүздүн жашооңузду артка карап көрүңүзчү кандай нерселер болгон жок да өзүнчө роман жазса болот э бирөөнүн жашоосу бир китеп мисалы сиздин жашооңузду алып туруп айтып бер деп туруп бир китептүзсө болот да анан бул жерде дагы баягы мынтип өзүмдү а деп ошону түшүндүм дагы бул узун бир оор жол болсо дагы бир аларга бир жеткизе турган инструмент бул кино болсо инструменттин бири бул кино болсо эми бул ошону бир жеткизип көрөйүн жеткизип аракет ә... ә... кылайын деп жүргөн кез азырчы анан сиз сурап атпайсызбы баягы кандай проблемала болопт проблема аябай көп ошону кайсы көйгөйдү тасмада чагылдырат элеңиз дегенс кийинкилердеби мисалы азыр алды келе аткан э учурда эле мисалы азыр кыргызстандагы кайсы көйгөйдү азыркы учурда келип тасма тартып калсаңыз кайсы көйгөйдү кошот элеңиз бірінші тотальныйлардан баштайбыз мысалы тотальныйларды мына қосып коесуң да общий элечи ооба байқа байқа байкабай калат мисалы бул бизде ошо элдин биримдиги маанилүү болуп келатат да не дегенде біздің элибизди ажыратқанға аракет кылып аткан күчтөр бар да ошолорду баягы кап деп калыш керек да эл бириге бериш керек ал фондо ар дайым кошуп келатабыз ал көп эле жерде бар экинчиси тил болуп атат мисалы тилди баягы көңүл бурбаганы менен чоң проблемасы бар да Biz kaçan Kırgız dil bilü bul ne me devistem? Hmm. Kırgız dil bilü. Dokunda biz Kırgız dili bile üst oluyoruz. Birinciden bile üst oluyoruz. başka dilde yürüyüş gerek de öyle Şunu şun da öyle nasılsa. Ha biz bunu gerek. Biz biz ge Kırgız dil jet üstü de öyle gerek. Jar verdi ge. Biz Kırgız dil jet üstü iyi o şunun ar tarafı ne dedik düşkerek de mi? Sala o şöyle e, Türkiye'de alıyoruz, e, Türkçe nalı, Türkçe nalı. алар түркэл түрк тили бар деген эми журналистикадагы түрк тили кандай деген да журналистика ал өзүнүн сөздөрүн чыгарыш керек да өзү ал нормалдаштырылып ушунчалык кулакка жумшак угулуп көнүп калыш керек журналистикада кинодо кайсы сөздөрдү колдонуп атып колдонуп атып көнө түшөбүз кулакка ушунчалык жөнөкөй болуп калат биз анын орусча вариантын ойлонбойбуз да мынтип алып туруп биз орусча ойлонуп иебиз кээде бир сөз жетпей атса а деп ана которулбай атпайбы мейли магын орусча айтып коелу деп калабыз да ал ошол ичинен заманга жараша жана структурага жараша бөлүнүш керек да тил өнүгүш керек да мисалы кинонун мисалы бизде мындай болгон квн ар дайым орусча болуп келген да россияда болгон анан кыргызстанда дагы канча жыл орусча болгон анан эрмек турбаев байкебиз агабыз кыргызча кылам дег эле деп ишенишпейчи кантет случай в магазине деп кантип айтасың десе дүкөндө болгон учур десе аха күлүп жана окшошпойчу кулакка бирок кыла берди кыла бергиле бул жерде болгон окуя элестетиңиздер депатыпты ошол эле стендап стендапта буга чейинки орусчасы болуп келатты эле азыр болсо стенд өзүнүн тон бар тон менен ирония берет да ооба э байкадыңыз белеңиз мисалы это бирдеме бирдеме а я деп тон менен юмор берет да мындайча айтканда азыркы жерге кайчылаштырат да ситуациянычы ошону кыргыз стилде башкача болуп кала берчү алар которо албай аткан түзчү бирок үстүнөн үстүнөн иштей беришти ошол эле өзүнүн тону бар болду кыргыз тилинин бир тону келди дагы акырын современный стендап бар да эмне дегенде буга чейин жанагы көмөдөр байкелердиген доору бар да ал стендап башка ал стендап илгерки классикадан өткөн ал баягы россияны деле байкасаңыздар жаңы стендап ая илгеркилер бар да понамаренко ездерчи ошондой сыяктуу болуп алардыкы эми күчтүү алардыкы уже шедевриальный канча кылган нерсе баарын кылып бүтүшкөн да бирок азыр ошенте албайбыз биринчиден булардын даражасына жетпейт стендаптар экинчиден баягы жаңы форматты бериш керек азыркы стендаптыкындай деп балдар иштеди да жеткизип алды тонду табышты ушинтип тилибиздин ар тарабын байытышыбыз керек да экинчи көйгөй ушул тил тилдин ар тарабын байыштыруу ошондо биз бизде уялбай калабыз да кыргыз башка тилди ойлонбой калабыз тилди үйрөнөм дегендер орусчаны баштап англисче кытайча арабча калгандарын адам өзүнүн кесибине өзүнүн кылган ишине максатына жараша үйрөнө берет да мындай коомдогу талап эмес коомдогу талап кыргыз тилде болуш керек да экинчи ушуну анан дагы кандай проблемалар проблемалар жанагындай гештальт травмалар бар болуп атпайбы адамдардын ошону көп коомдуку бар да анан ошол проблемаларды бир кинодогу бир персонаж аркылуу берип и ошол кантип ошол проблема чечип атат берсек балким психологго барып отурбай китепке барып отурбай бирөөнүн тагдырын көрүп эле а деп түшүнүп калса пайда болот эле да көбүнө ошол бар анан биз деген үч доордун кайчылашында жашап калган заман муунбуз да бизде деген бир тарапта совет доорубу совет доору келип алып туруп э чоң мындай сталь катары туруп өсүп алган да бул жердин э мисалы ушул бөлмө болсо бүт темирлер турат да ошол эле учурда биз ким экенибизди билебиз э тарых аркылуу кыргызыбызды ал мындай жыгачтар өсүп турат да бул жерде керегелер турат ушундай да анан келечек турат келечек кандай э биздин анан келечекти биз моралдык жагынан карайбыз ошол эле биз руханий өсүп кележатат биягынан шүгүр да кыргыз эли акырын руханий өсүп келеатат экинчисинде акыл эси менен билимдерди көп алып атабыз анан замандын талабы технологиялар деп кое бере ошонун баары келечек турат ал могул жерде учуп аткан чымын да кантебиз эле кантебиз деп аткан эми ушунун баарын бир бириктирип кереги жок нерселерди алып салган заман келди да биз деген о деп мисалы кыргыздын салтын айтышып калышат бирок ошону эле калп кылып айтып калышат ошол эле мына немени айттык ала качууу ала качуу ел бул салт эмес бул кыргызда жок болгон качып кетүү болгон ошол качып кетүүнү ала качуу дечик анан тигини мына ошо сөз үчүн эле алданып калдык да ала качуу деген сөз үчүн алданып калды ошондой сыяктуу биздин башка тарых емлер бар мисалы теңирде кыргыз деген теңир теңирчи болчу биз деген изышник болчу экенбиз деп эле ким кимге качан ишенген эч кимде далил жок бирок баары ошону айта берет да биз деген теңирчи болчук деп андай эмес биринчиден теңир деген сөз өзү кудай деген эле сөз анан тоо менен бир да байланышы жок кантип алданып калды хан тенгр деген тоо бар да ошол бар болгонан алдап эле анан тоого сыйынчы деп эле бир нерсе кыла беришет да тоонун тегерегинде бирдеме кылып эле мындайча айтканда маалымат жок болгондо фантазияны включать этет да адамдарчы билем деген киши билем деп айтканды жакшы көргөн кишилер бар болот билбейм деп айткысы келбейт алар эмне кылат билбесе кошот да ошентип атып ошентип атып кереги жоқ нәрселерден арылып андан көрчө жакшы нерселерди кайсылар жакшы ошолорду көбөйтүшүбүз керек эң жакшысы кыргызстандын мисалы биздин элдин эң чоң плюсу биз экологияга менен табият менен тыгыз байланышта өсүп келген элбиз да аябай тыгыз байланышта азыр мирге эми мейнстрим болду бул биз боз үйдөн канча кылым жашап келе атабыз алар глемпинг дешти туурабы glэмпинг кылып жанагындай боз үйгө окшогон нерсеге келип калыштыго айланып келип айланып келип туруп мындай бир сосудка мындай бир идишке сууну сузуп алып туруп анан жуунган жакшы экен деп кумканды эми ойлонуп атышат туурабы сууну колуңду бутуңду сууга салып ийбеш керек экенин эми түшүнүп атышат мисалы ошол эле таштандыларды кыргыз минтчи экен да мисалы таштак жерге ошондой жерге таштап коет да ошол жерде баягы курт умускалар өзүнүн ыркысын таап кетет да мисалычы таштандылардын арасынан таштабаган таштабаганы көбүрөөк болчу да алып кетчү да бирбуюмдан башка буюм жасап кете берет мисалы бир жерден бир чар чыгып калса ошол чарды башка жерге ороп кете берет баары эмнеге бизде мусор батпай атат таштандылар эмне дегенде переработка жок кыргызым перебаботкаы переработка илгеритен кылчу эч нерсе ашчу эмес да тигинин териси тиги чанач болуп калат тигинин туягы камчы болуп кетет ушундай да кыргыздыкычы ошол эми экология мындайча айтканда органикалык жашоо дүйнөдө мейнстрим болуп туруп пик болуп эң кымбат немеге жетти да даражага жетти да ошол кийиз азыр мынчалык кусочек кийиз мынчалык японияга илип коет да элүү долларга мынчалык кийиз а бизде ошо кийизди жасай алган апалар өтүп баратат дагы а кыздар үйрөнбөй атат ошону эртең биз эми мына алардын артынан ээрчидик туруп о дүйнөдө карап песка пескоблок забор салыш керек деп атат да баягы каша жакпай калды да биз өнүгөлү деп песка пескоблокко өтүп атабыз а дүйнө үчүн песка пескоблок эскирди да уже кайра жыгачка өтүп атышат да мындайча айтканда биз азыр эми мына могул кругту кылабыз дей берсек айланып дүйнөнүн өнүгүүнө цивилизация кругту айланабыз десек дайыма эле кечигип жүрөбүз да дайыма эле кечигип жүрөбүз биз артты карап туруп эле ошону кыла берсек жана экологиялык жашоо деп атпайбызбы өзүбүзгө тийиштүү болгон нерселерди бул дүйнөнүн эртеңки күнкү кадамын кылып калабыз да бизде бар баары мына мисалы супарадамындай пример да бизде сонун кафе бар э таш лай чырпыктар турат эң кымбат кафе мындайча айткандачы эми туристтерди түз ошол жакка алып таш лай чыбык а мындай ақылға салсак айылдағылар и могуну сыртын ремонт қыш керек эле деп атат да жок тескерисинче биз мындай экен еще бул деген архитектурада дагы айланып келишти да түрлүү облицовканы ойлонушкан түрлүү строй материал ойлонуп келишкен дагы ә, вентиляциянын ә, кондиционердин түрүн ойлонушкан го дем алган стенакели керек экен дешти да акыр аягы саман топурак стена забор барго лай менен сырты акиташкана бир да башка материал жок акиташкана ошол стена дем алат экен көрсө адамдын көп көп оорулары ошол үй жашап аткан үй абасы температурасы жана влажность барго ошол туура эмес болгондуктан ооруйт экен адамдар көрсө сөөктөрү ооруйт экен эи башка ооруларду айтпай эле бір бири бирине өөрчүп кете берет го көрсө сонун эле жашап келиптирбиз боз үйдү ала келсек боз үй деген эң жакшы кондиционер экен кийизчи кийиз деген абаны өткөзөт жел өтүп кирип атат бирок суук кирбейт тескерисинче ысык дагы өтпөй туурабы бүт жагынан баягы дал келишет экен да көрсө кыргыз ушинтиптир эми дүйнөлүк жанагындай кочевниктер көбөйдү азыр э эң байлар азыр эмне кылат машинасына домна колесак жүктөйт дагы кеттик каалаган жерге барып отурукташып жашагым келет бир нече күн жашап дальше кетким келет а кыргыз канча кылым кылып келатат да ошон үчүн ушуну чагылдырыш керек сен кыргыз сеники уже мейнстрим сеники уже хит сеники уже кымбат сен ошону эле кыл деп айтыш керек болуп атат да сен өзүңдүн эле материалыңды кий депчи өзгөңндү Өзін өзіңділі... туурабай өзүңдү эле жакшылап таанып өзүң эле таанып алып просто биз ошону кымбат көрүшүбүз керек да кымбат көрүшүбүз керек ошону өзүбүздү өзүбүздү сүйдүргөнү билишибиз керек ошону көрсөтүш керек Өм... дагы эмнени көрсөтөт элем тарыхты туура көрсөтүш керек болуп атат бир тарыхый кино тарткым келет да та. негизи ошол ооруганым ошол кайсы доордо чагылдырып ушул өзү туура суроо болду да эмне дегенде бизде кыргыз тарых десе эле биз эмне элестетебиз боз үй турат ооба кыргыз качып мындан качып эле согуш согушуп атат анан деген боорон болуп аткан боз үй жалгыз э сыртка чыгып эле анан кыйналып эле анан тиги келип эле а ботом ой деп эле аялы кыйнап атат тиги келип сабап салды болду да ошо менен кыргыз тарыхы маданияты бүтүп атат да жок аябай терең кыргыздын тарыхы өзүнчө өзүнчө периодтар бар эми мисалы кыргыз ә, уулу дөөлөтүн билесиз да сегиз он биринчи кылым ортосу э ә, мисалы кантип дөөлөт болуп үч жүз жыл могул жерде континентти башкарып аткан эл монтип боз үйдө монтип жүргөн эл болсун болгон да цивилизация да бул чоң цивилизация жашап өткөн да бул булар деген эми билбейм эми мисалы ошонун хан ә, боз үйлөр кандай эле көрсөтүп алар деген өзүнчө бар болчу экен да мисалы үч этажды боз үйлөр бар билесизби үч ад боз үйлөр бар анан бий боз үйлөр бар болгон мисалы ал жерде жанагы визирдин иштери катчылардын иштери боло турган өзүнчө мындайча айтканда офис боз үйлөр бар болчу экен анан өзүнчө бөлүнүп турат да боз үйлөрдүн түрү бар мисалы кыргыздын ээрлеринен эле жыйырма төрт ээр бар дүйнө жүзүндө мисалы мындай жок экен алар мындай седло дейт экен да болду жалпы эле жанагы жанагылар менен чогуу баары седло эле да эми бир эки аты бар кыргыздын ар бир деталнын аты бар да ошол жерде тигиниси кыйышкан тисы тигиниси ичмек тигин бүт жабдыктардын аттары бар да андан сырткары ушо эрдин ичинен жыйырма төрт түрү бар да боюнда бар аялдыкы аялдыкы кичинекей баланыкы кичинекей кыздыкы чабыштыкы көчүүнүкү ушундай да жыйырма төрт түр эр бар ошонун ичинде жабдыктардын аттары бар да ушунча өнүккөн да ар бир эрдин өзүнө тиешелүү жабдыгы бар э цивилизация деп карашыбыз керек эмне дегенде биз кыргыз цивилизация эмес биз башканы цивилизация деп алганбыз анан ошонун мисалында издей беребиз да ошонун мисалында эми билбейм мен кантип көрсөтүш керек мындай ар бир нерсени бул өнүгүп атып ошого жеткен деп көрсөтүш керек да а биз жетпей калдык деп кабыл алып атабыз да цивилизация деген бул чоң чоң тамдар анан моундай король отуруп жалгыз отуруп алып на узун азыр узун столго чай ичип атпайбызбы биз тойканалар азыр корольдор тамак ичкенде ичип атат кыргыз ар бир кыргыз ушундай той берип чыкты да биз аны баалабай атабыз биз корольдордой той берип атабыз азыр илгери корольдор ушундай той берчи ушундай биздикиндей заңгыраган ресторан чоң узун тигилер чыгат бийлейт ырдайт э артисттер алар арзан эмес илгери да ушундай болчу король эле отурчу ошол жерде бүт үй бүлөсүн чогултуп коюп ар бир кыргыз ушондой той берип атпайбы азыр ушунча мүмкүнчүлүгү бар да эми биз деген кыргыздын ошол цивилизациясын бул бай биз өнүгүп атып ошого жеттик деп кабыл алышыбыз керек да эмне деге эми кыргыз өзү жоош болгон да бул деген жеп жуткан эмес биринчиден ошол өз өз башкаруу территорияларды бул минт башкарчу эмес айырмаланат деп айтат да минт башкарган эмес басып алып ошо территорияны утуп алып анан кийин мына ошол күчтүү болгон деп ар бири мынтеп берет го биз кыйын болчук дей берет да кыйын болчук дегенде кандай тиран болчу деп мактанып атабы башка жерди басып алган болчу деп мактанып атат да бирок ошол эле учурда тиги эмне басып алды анан тиги россия тигини басып алды туура эмес деп атат көрдүңүзбү бирок ошол эле учурда ал мактанат биз деген илтеген дөөлөт болчук деп эмне ал башкаларды басып алчу беле демек башка элдер басып алчу да демек көрдүңүзбү ошол айырма бар да а бирок кыргыз айырмаланчу экен ал мынтчи экен ошол жердин бир элдин башчысы адилетсиз болсо ал элге деген сунуштачу экен да ушунун башчысын алып салалыбы башка эл тандайсыңар десе эл деген ооба биз кыйналып аттык эле дейт экен эл деген сунуштачу экен кыргыздын аябай мындай кыялы баягы өзүнүн характери такыр башкача болчу экен да немелеричи эми илгертен беркен анан ошонун ичине адилеттүүлүктү кошса молодец болуп калат экен да анан орто азияда биринчиден башкалар деген ошол жерде жашап алыс көрүнчү да кыргызм тигияка биякка гулять этип жүргөн да ар дайым элечи бүт жерге барып жүргөн да анан жанагы жерге эл келип эмне болду башыңаныалып сал башын алып салып туруп ии деп туруп тандагыла деп кайра өзүнө айтчу экен кыргыз барып башчысын койчу эмесэкен силер тандагыл дечи экен адилетүү адилеттүү чыккандан кийин кел биз менен союз бол дечи эен сен эмнеге би биз бияктарды кырып атасың кел сен союз бол деп монтели мындайча айтканда жанагы манастын бар ғой ошол илгерки эле коюлган конвенция документация ошол жерде да конституциянын баары кыска эле айтылган азыр конституция деп коюп ким билет чатка эч ким билбейт да бирок қыс... манастын жети осуятын билишет токо тер жери бар да мындайча айткандачы анан ошо добрососедство деген бар э анан эл менен ушинтип чогулган экен бийлик көрсө эми анда да өзүнчө дагы баракчалар бар аны менен күрөшкөндөр да бар да бир жерде күч болуп акандан кийин ага каршы күч чыгат дегендей кыскасы эми ошондой чоң бийликте отуруп кантип эми бул жерде өзүнчө бир цивилизациялар жок да ошонду кинодо көрсөткүм келет да кантип мисал катчылар менен хандардын ортосунда стратегия түзгөн бир кабинети кандай бул жерде бир ырчылар чогулуп алып короче алардын даярданып аткан акындардын бир отурган жери аларды сыйлаган жери кандай болуп атат бир кинолор бар ошол тарыхый кинолор бар барго анан бир соғышты ұтып туруп анан кечинде секирип бийлеп от жагып отуруп калышат го бир тамак ичишип ошентип бир баягы чоң бір жұрт тұрған жерде ушинтип жыргап отырып қалған жерди бір көрсөткүм келет кечиндечи ошо жердеги бір қыз кыз менен жігіттің бір биринин махабатын кыргыз деген мынтип алыстан көрүп эле сүйүп ошентип эле толкунданып атып эле аягына анан алам деп уялып атып айта албай ушинтчи да бир жетелешип гүл этчү эмес да мындайча айтканда лайф барга барып алыстан бири бирин көрүп атып эле сүйүп ошого артыла албай ушинтип жүрө берчү да көріп көрүп кимдин кызы экенин билет кайсы семьядн чыкканын билет анан бир жерен мынтип мүмкүнчүлүк болуп калса сулуусун көтөрө калыша анан баардык жакта кандайң жакшыбы деп бериши эптип уялып бір бірін сыйлачы да мындайча айтканда эки пол бири бирин сыйлап неметчү да ошоны көрсөткүм келет ошондай сүйүүнү қантип сыйлаған қырғыз ошондай бір жақсы тарыхый кино тартса болот да анан анан ошол мирде ошо болуп аткан мирде цивилизациянын ичинен анан окуяны кошсо болот и тиги тигини утту тиги тигини утту аягында анан тиги утту а бизде тиги ошол утуудан баштайт дагы анан тегереги анан сүрөт теп коет го жок атмосфераны биринчи чийиш керек да күчтүү режиссерлор ушинтип иштейт экен атмосфераны биринчи берет экен мисалы титаникти алыңыз ал атмосфераны берди сизди ошо титаникте отургандай кылдыбы а все андан кийин анан сиз роза менен анан чогуу чуркап жүрө бересиз да болду көрдүңүзбү а эгерде сиз биринчи розаны көрсөтүп койсо эми демексиз да келесе экем аларды коймоксуз да биринчи атмосфераны берди байларды көрсөттү кайра ти иштеп аткандарды көрсөттү туурабы кайра тигилер тамак ичатн көрсөтүп атат тижякта килтейген валдарга от салып аткандары көрсөтүп жатат тиги арып алып туруп жек теп туруп эптеп карточк ойноп эптеп алып титаникке отуруп калат го ошол эле учурда тигилер туруп туруп мун жебейм муну жебейм муну жебейм тиги менен таанышам муну сыйлап коеюн деп жүрүп анан мирди көрсөтүп атат ошентип келип турп да каглыштырганда алерде чоң маани бар оже ошо дүйнөдө дагы ушинтип экиге бөлүнө баштаганда баягы байлар баягы бийик кишилер өздөрү айтып алгандай бийик кишилер бири бирин эле сыйлап ошолор бири бирине мүмкүнчүлүктөрдү бере берген карапайым мирде деле карапайылнда да ошону чагылыштырган адамгерчилик утат депчи сонун сиз азыр окуяларды айтып берип атканда эле мындай кылам тигиндей кылмакмын дегенде э ле көз алдыма тартылып сиздин оюңузду кинодой кылып эле көргөнгө элестетүүлөр ошондой болду да учурдагы эң актуалдуу көйгөйлүү маселелердин бири бул ошол коомдогу айымдардын маселеси болуп атат да алардын зордук зомбулук көрүшү же ошол эле учурда айымдардын өз укугун коргоп чыгышы мен андай кылбайм мындай кылбайм дегендеричи бул боюнча сиздин ой пикириңиз кандай проблема өзү бар зомбулук болуп атат мен мындай экиге бөлөм да зомбулук кылып аткан бул зулумчу бул преступник да ал кайсы улутта айырмасы жок кайсы жашта экен айырмасы жок анан кайсы жынысындагы экенин кайсы полдо экенин айырмасы жок да ал зомбулук кылып аткан жандык и ал кимге зомбулук кылып атат дагы айырма жок да ал итке кылышы мүмкүн зомбулук ал деген атасына кылышы мүмкін, ал деген аялысына баласына баарына кылышы мүмкүн да ал зомбулук кылуучу жана ошондой өзүн ошонусун мындайча айтканда қармайлбаған деп қойсақ болады Бәлкім адам мындай болушу мүмкін да ішінен ушунчалык адам жек көрші мүмкін Бірақ ал сыртқа чыгарбайт да мындайча айтканда зомбулукка өтпейді да ал аға чейинки ою да ошондой адамдар да бар болушу мүмкүн азыр биз юридикалык жагынан деп коелу расмий жагынан зомбулук башталдыбы ошол зомбулукту эми жашоосун карап көрөлү да ал дагы дагы кандай кылып жүрөт да зомбулуктун эки бар анан зомбулук бар кол менен ил менен да зомбулукту исалы унутуп калабыз кичинекей балада кичинен кичине кезинен чоң травмаларды салған адамдар бар ал бұл зұлымшы да ал деген билбейм ә, адамды бир таарынтып мысалы суицидке жеткізіп салган сөздер бар да жашоодо да, туурабы биз деген баягы бир статистикаларга такалып эмес чын эле жашоодо да болуп аткан жалпы коомду карайлы да проблемаларды бул зулумчу эми ошонун ичинен буларды да алып салдык булар жөнүндө вопрос жок туурабы бул преступник муну болсо дароо милицияга кайрылыш керек аны уже карабаш керек ким сага кайнага болобу же сенің менің бі, кошунабы бұл зулум кылып атат сен кийинки бір бир алдың ба дагы бір зулум албаш үшін сен өзіңді қантып коргойсуң сен ең бірінші кайрыла тұрғаның мысалы мен бұл адам жаңы эле тұрып қылып алды адамбыз да пендебиз өзүн кармана албай кала берет анан бир предупреждение болушу мүмкүн эй сен могу агыңды кайрып көгөртүп таштадың антпей жүр дедиң мисалы ал кайра кайра ушинтип атса бул сенден башка кичинекей балдарга дагы проблема болушу мүмкүн туурабы энеңди чабып салышы мүмкүн бир күнү анан сен минтпей жүргөнүң туура деп каой то бир предупреждене тиги туруп туруп мейли мейли деп коюп дагы кылып атат да все бул опасно бир күнү башты чапса өлүп калышы мүмкүнбүз биз жинди эмеспиз туурабы бул зулумчу зулумчу эмне кылабыз бул деген өзүнүн бир тарбиялык бир мөөнөт алыш керек кандай болушу мүмкүн мисалы билбейм сен өзүң өзүңө келбей мисалы эң жакшы мисал үй бүлө бир үй бүлөнүн ичинде тиги ата бул эне деп коелу балдар менен бул эмне кылды өзүн кармана албай зулум кылды чапдемондай төөнүн арын бир койду короче сотрясение болуп кетти деп коелу биз кайра каалабайбыз келес эмеспиз эмне кылабыз биз деген биз деген эң биринчиден мына биякта коомдо бизде проблема бар кеткенден кийин кайра келбей анан тиги бул деп ал кайдан қайда, келип чыккан ал жашоо турмушта болгон проблемалар көтөрө албагандан кыздар деген өзүбүз туруктуу эмеспиз да деп аябай өзүмдү кыздарга кошуп айтып алгам деп койою баягы жумшак жетсин деп атпаймынбы эми баягы бир нерсеге таарынып калса эле үйгө кетип калмай ал ошолорду чектөө үчүн гана айткан да бирок зулум темасы айтылбайт да зулум болгондо кадимкидей эле бир тууган братья деген бар ата эне деген бар фуф дей мен деген тияка опасный болуп атат деп эле кадимкидей түшүндүрүш керек да ушуну чекти четко коюп алыш керек биягы зулум деп зулум ал больно болот мындай мындай жашоодо ал байкалат мындай көгөрөт адам канайт ошону четко көрүш керек бул проблема деш керек да адам адам өзүнө к кылганда зулум го ошондой тиги кылат да катыш керек иштеп көрсүн акырын братья сүйлөшүп көрөт бир тууган сүйлөшүп көрөт акырын өзүнө келип аа жашоодо болбойт турбайбы чын эле бирок мен кечирим сурашы мүмкүн же болбосо кылам мен кыла берем деши мүмкүн анда барып өзүң кыла бер деп айтыш керек мисалычы ал кетип калса болот а бизде коомдо кантип атат тияка барса семьясы кайра айдайт да бар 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 деп семьялар в каком случае мен деген идиш жуубайт элем деп келип алгандарга айтыш керек мен деген күткөн эмесмин анан мен деген беш ат мен жашабайм деп келип алышат го ошолорго айтат да эй турмушту чыдап көр тигиндей мындай дейт да а жанагындай преступление болуп атканда качыш керек обязательно бизде біз толтура экен мен да аябай таң калдым да канча жыл атасы полный семьясын сабап эле жүрүпм мылтык мү талкагандар бар экен такап коркутуп алгандар бар экен алар болсо уялабыз дейт да бияктан өлтүргөн атат бияктан уялат экен да кыргызчы ушул эл эмне дейт биздин экинчи болубуз опухоль бизде эл эмне дейт не зря же эмне дейт дегенбиз да бул чоң опухоль бизде биз деген аны карабашыбыз керек биз биринчиден баарыбызды көзөмөлдөөчү бар да ошол маанилүү да ошонун ою маанилүү да моул жерде элдики эмес да элдиге эч кимге жакпайбыз элдин оозунда элек жок эл эмне дейт дебешибиз керек эл эмне дейт деп атып адамдар миң жапжаш үйлөнгөн үй бүлөлөр миллион сомго карызга салып ипотекага кирип кетип атшабы ипотекад болсо жакшы эмеспи кредитке той берип атышабы вот бул эл эмне дейт деген опухоль да антпеш керек баары баягы буйруган рызык менен өзүнүн деңгээлиңе жараша воспринимай меня таким деш керек да ооба ушул кичинекей фиата айдайм болду эмне бар экен деш керек да зачем өзүңү өзүң алдап туурабы ана тигиндей көрініп ана мындай көрініп ана мындай ресторанға берет екен дейді да деп алған эртеси эле байкуш кыйналып ошолордон карыз сурап жүрөт да анан тигил рестораның эмне биякта эртең алардан акча сурап жүрөсүң да анысы эмне да ошон үчүн баягы өз өзүбүздү кабыл алышыбыз керек да принятие анан ошол зулум болуп атат деңиз да төбөгө бир чапты все кетти тиги кайра кечирим сурашы мүмкүн эмне деген адамдын катасы бар болот чын эле ал жерде эми баягы взрослый адам катары карайт да бул чыныгы ошол адамдын түйінді түйүндө жаткан ошол башка адамдарды аябаган бир жаныбардык сыфаты болуп атабы же болбосо бул чын эле кокустук деп ошону эми взрослый адамдар байқайлатты. да эми жок дегенде мейли деп какой то бир шанс болот ортодо кайра бир деп көрөт кайра кылдыб болду ал өмүр бою ал ал кайра кайра зулум кылат ал зачем аны менен сураныш керек өзімен менен как взрослый адам сүйлөшүш керек да аны менен баягы чатак салудун үстүндө сүйлөшө башташат да баарычы ва тенттиң монттиң деп ыргытышыпчы нет кел сүйлөшөлү д взрослый аял киши биринчиден өзүн взрослый сезиш керек да ал үйлөндү да кыргызда деген аял киши үй бүлөнү башкарган да үй бүлөнү как короонун ичин башкарган да ал короонун ичи үй бүлө ошол тууган тушкан баардык майланы а эркек кантип башкарат ал деген бар сен т жоого бар дейт да кыргызстандын сыртынан корго ошо кыргызстанда короодо коомдо башкарат да ал коомдо башчы ал үйдүн ичине киргендее все дейт шеф бул де айтыш керек да почему бизде до сих пор непонятно аялдарды карасаң күчү бар потенциалы бар мындай өзүнүн дараметин чыгаргысы келип турат да управять потому что действительно управлять этетэкен да кыргыздын коому ушундай болгон аял кишилердин орду чоң болчу да ал деген мынтип жалпы ошол үйүр деген туура эмес го эми баягы семейство ошол стаяны контролн контроль, контроль а, аял кишинин акылы жүрөгүнө гана батат да эркек башкара албайт эркек деген системага жакшы системага ал деген келип алып системаны айтат короче биздин системада биз ушундай үй бүлөбүз биз монтмейбиз бизде монтмей жок деп балдарына айтып калат мнебольшой сабак айтылат а так основной сабакта эне берет да негизи эненин тизеси биринчи медресе деп айтылат да анан эне берет да эне ушу үйрөтөт ошону бүт баары ошо мойнунда аткан туура эмес да анын дарметинде да күчүндө бар да а эркек сыртта да бизде коомдо моундай болсун моундай эреже болсун моундай мыйзам болсун деп сыртта чечсин тез жерден жоондор эмелер келет да душмандар ошол аякта пожалуйста кыйын болсун ошол жерде эмне үчүн чапкысы келип атат проблема сыртта жок болуп атат да анан келип алып монтип алып туруп достору менен барса аактан да чаба албай калды бай досун чаба албай калды да карызга калган да келип алып туруп анан о мына деп туруп тарс чапкысы келет да иш жок да эркекти дарамети да бар болчу ал бир жерден бирөө мынтип чапкысы келип турат да ошондо деген атты жулуп турушкерек болчу андан көрөчү аттын жүргөнүн кармап бир километр басып көрсүнчү жанагы күчү уже чыгып кетет ошондон да бул эми бул эми баягы замандын өзүнүн бир жеңилдиги дагы бизди тайтактатып атат да мындайча айткандачы анан жанагындайлар эми зулумчу дегендечи аябай моундай маньяк преступник эмес келесоолук да просто келесоолугунан болуп атат анан тарбия алган эмес да тарбиясына кантиш керек эле буга чейинки біздеге чейинки эмнеге азыркы учурда көп чыгып атат бизге чейинки муунда проблема жатат да бизге чейинки муунда кандай болду кудай жок алкоголь туурабы же калппы э туура моундай биз тигиндейбиз деп туруп алардыкы оор мен эч күнөөлөй албайм алар бизден да оор заманда жашаган да алар ага чейинки замандан ошол заманга өтүү дагы аябай оор болгон алар дагы ата энелеринин артынан кетиш аябай оор болгон да и жаңыл жаңылуулар да көп болгон да билбегенден жаңылуулар болгон да анан аябай строгой болуп калган стальный болуп калган анан ошол строгосттун артынан кыргыз кандай келген деп туруп анан апалар момундай болуп атпайбы деп атат ал деген апа өзү ошондой болду да ал өзү күчтүү болгонд ошондой болду атасы күчтүү бол деп туруп л күчтүү болурган эмес а заман ошондой күчтүү болгон ал апасы өзү күчтүү болгонда анан мынтип туруп өзүнүн аялына барып эле эй менин апам күчтүү болгон энеңди дубайын деп чап атат да тигичи мындайча айтканда ана просто ошол поколенияда эми баягы кандай болуп калат кыргызчасы битна деген да туура болот смута деп которулат го ошо смута көбөйгөндөн баягы алсыз поколение болуп эркектер көбүнчө аябай немеси түшкөн да дарамети түшкөн анан болгон потенциал уошондой кимге тийише алат күчү ошого жетет да барып алып колундон бири бирин чаба албайт айтып ба? атпаймынбы эч ким эчтеке кыла албайт колунан келбейт мыйзамдан коркот а мыйзам ошол күрөшө турган күч бар эле бар, эмне менен күрөшмөк эле тэтиги жерде ошол өкмөттөргө туура эмесчиликти айтып кыргыз ушул болгон деп күрөшө турган күч болчу да негизичи алы барбайт аяка анан карап алып эле биака чыгарып атат да э бизде ушундай болгон кийин өздөрүнүн аялына да кол келе албай калды да ичип атып слабейть этти да анан минтип караса эң слабый ким келин эй баласы алчы ал балакай да мындай бөбөк да ал деген ошол үйдө ал деген мына өзүнүн баласы кичинекей жөжөбү ошонун жөжөсү да тиги а бул деген адамдын өзүнү ттиягына жатканда бул деген жалпы коом болгон жок просто коомдо болуп аткан үчүн биз о деп атып проблема бар деп атып баары ушинтти деп атабыз жок достойный мужикмин токсон процент дей берели эми он процентке тийсин да могул сөзчү бар да ушундайларчы анан өзүнүн баягы өйдө көргөзсө е жанаы синдром вахтера деген бар охранникке бир аз күч берип койсоңуз власть бийлик берип койсоңуз э стоять деп коет го адамдын нэмеси да эми деңгээл да булчу анан тиги ошол мужиктер болду да коомдо мынтип деңгээл ошол да келин деген моундай болгон депчи келин деп эле келинге тийише берет да отому что күчү ал ошого баратат да небереси чокудан бир чабат баласы фито басып кетип калат аялы чокусунан бир чабаб анан мынтип келинге тийишет да анан калп эле бул киши деген системаны үйрөткөн киши да уудуусу анан атасын угат да тарыхта мондай болгон салтта моундай болгон келиндер жүгүнүп жүргөн деп ушунтип айта берген да келин эмес баласы чогуу жүгүнчү ата энеге баш ийип ата эне кирип келгенде тура калат башты иңкейт мындай ушинтип келген да биз деген те де, канча орто азия деген аябай моралдык ма, ә, жанан бай да баягы сыйлоону көрсөтчү да анан эмнеге келинди жүгүнүп кой дегени ал деген ал деген мындай болгон да ал аны баары эркелетип көкөлөтүп бата эле бере беришкен да бабулкасы тетясы баардыгы келип туруп эми э милый көрүнөт да алардын деңгээли чоң да жүрөгү чоң кенен анан аларга ттиги бата айтып берет жолуккан жерден бата айта берт анан тиги келиңиз ии деп анан бактылуу бол деши анан тиги келип туруп мисалы коноктор чогулуп турган жерде дагы бир кошуналар келе калды келин тааныбайт да кимдичи анан туруп туруп эй тигиге жүгүнүп кой десе тиги жаңы келип келген кишилер деген сөз да могу кошуналар жаңы эле кирип келди десе буларга да жүгүнүп кой дес а деп минтип минтип сыйлап койгондор ой балкеи ай тигиндей тигиндей бактылуу болсун деп бата берчү да жүгүнгөндө бүт баары жүгүнөт ата энеге вот а тиги жанагы идиот эмне кылды тарыхын билбейт совет учурунда түшөтпөйт аялына түшөтпөйт тегерек четине жардам бере албайт ичип алган а а алып келип туруп эй келин жүгүнүп жүргөн бүзде деп аып ошо келини акцент кылып салганда а тиги күйөөсү баласы мако аялын каалаганын кылып жүрөт ар жакта уже короче жанагындай битна дегенди токтото албайсың да ал ар тараптан ыдырап кете берет да уже бир причина таба албайсың да жалпысынан келесоолук болуп кете берет да а келе келесоолукту жамай турган системалар бар бул деген эми биз баарыбызга белгилүү болгон жакшынакай система агартуу системасы уже эми анын бирө бі, билет эмне куткарат экенчи баарын жамай турган ар тарабын жамай тургап ошо баладан баштап анан ошон психологияны бузуп атып эле бири бирибизди кыйнап алганбыз да анан тиги коркуп калган коом кантет котургула дейт да эмне коом могу дейт да жанагы кызыңчы эмне котургулачы че то туура эмес дейт да тиги жүгүндөп тиги монтип атат тиги келип чай куй деп атат тоже самое чай куйду ал бата алыш үчүн чай куат извини меня апа деле чай куя берет күйөөсүнө негизи атасы апасы менен чай ичет баласы тиги менен чай ичет иги тиги менен чай иче беришет конок кирип келгенде так деп туруп тиги тиякт игини туурайт тиги тигини десе баласы саморду көтөрүп кеп атасы так деп нанды туурап аткан болот негизи конок кирип келгенде анан так так кел отуруп отур десе анан кел мен коеюн десе апа кое турңуз ал апа да сен жөжөсүң да э кел деп чай куюп коесуң аны ничего проблем не было куюп коюш ал наоборот талашчы мен иш кылайын деп эмне дегенде бата берет да талашып талашып оюн коеюн депчи анан күйөөсү менен парень отурат эми бул деге извини тииякка ә, барып атты жыгып келді тигини суыны тиякка агызып чөптү чабап кіріп келіп келип туруп анан аялды келем эми деп ушакташалы бир аз баял аялы менен күйөөсү отурганда ей же не впалу чай бұл деген не обязанность кааласа өзі куюш керек почему ошто дагы мына жакшы бир пример катары калды жок өзүм деле куя алам деген сөз это чтобы однозначно болуп калбасын да однозначно всегда куят эмес нет исламда деле ошондой эркек деген полностью идиш аяктан баштап бүт жардам бериш керек ал бирок в этом случае наоборот эркек сооп таба берет да жардам берген сайын сооптап табат да өзүнө биринчиден жакшы бонус катары жакшы мисалы сүйүнүп калат ал киши ыраазы болот ар кандай болушу мүмкүн боюнда бар болушу мүмкүн кыйналат жардам бериш керек кичинекей карындаштары сиңдилеринен баштап жардам бериш керек азыр бизки деген момундай чилиш кайн сиңдиси жеңе кылсын деп калган го келин кылсын деп эми бул деңгээл да бул деңгээл жана институттун жетишпегендиги илимий жетишкенсиздиги да булчу эми бул келишин эми кайрадан кантебиз эми жанагы ийне жипти алып алып эми кайра коомду илимди көкүрөктү баягы расширять этип кайра кенейгенден кийин анан кой кызым азыр бирок мени сүйүндүрө турган коомдо пайда боло баштады каалаганы даягы орусча сүйлөшү мүмкүн алар кыргзча сүйлөшү мүмкүн шаарда өтүшү мүмкүн кенен адамдар көбөйө баштады да эй ә, койчу деп аат ошол салтыңды балтыңды билбейм дейт мен адаммын дейт могул адам деп кызым менен деп багып алгандар толтура азыр все вот так ушинтип общество кайра айыгып кете да а тиги деген өзүнүн комплекстерин бекитип атат да өзү монтип аны ал дагы жанагы он процент деп коелу э же тогуз деп коелу эми каждый раз азайтканга үмүт кылалы да ооба алар деген алардын да травмалары болгон ушинтип калган да алардын үстүнө бийликтикти бирөөнүн үстүнө кыла берсе зулум менен ал дагы кийин ошо бийлигин чыгаргысы келет да башкалардан ошентип атып анан жанагы деңгээл ошого жетти да тийишип же аялына тийишип мейли келини жетпесе дагы аялын сабаған ошол да аны сабап өстүрүшкөн да ал аны эч ким сыйлаган эмес анын мактап койгон эмес мактоо деген кандай мотивация поддержка деген бар да кылып атам десе сен туура кылып атасың деп колдоп адамдар жок болсо адамдын ичи чоң аң болуп калат да ал жерге махабатты куйсаң да чөгүп кете берет да жоголуп кете да ошон үчүн ал деген үйлөнсө деле мынтип ичинен жүрөт сыртынан ооба молодец эми функцияларын аткарып жүрө берет но канча терең адам ошондой көрүнөт да ошон үчүн ичн ичин байытуу эң биринчи биз мына инфраструктура инфраструктура деп эле монтип атабыз а на фоне ошо инфраструктура өнүккөн адамдарга ошо ошолор менен кимдер менен жүрөбүз азыр чогу одновременно канча үй бүлөлөр пайда болуп атат канча үй бүлөлөр кайра жок болуп атат бирок инфраструктура деп атабыз да баардыгыбызчы жок биринчи өзүбүздүн инфраструктурабызды кылып алалы үйді ремонт эле үйдү ремонттоп туруп ажырашып кетип атышат го эй миякты ремонт кылалычы бірінші биякты ремонт кылып жанагыларды оңдап алалы барын оңдоп алсачы мынтип карасаң баары эле адам болған болады и баары бала болған болады әрбір адам это бывший ребенок да даже бывший емес әрбір адам адамчы ребенок ал ал баягы защитный қатары чоңойып кете берет да как защита чоңоебуз да а так балабыз біз басқа көп нәрсе керек жоқ бізге жанында болып жардам берип э ушундай эле керек да бизг ошо анан буюрса жакшы коом келе атат сонун болот мындан кийинки поколение жеңил да болот анан ошолордон ошол творческий кишилер ошол жерде коомду түзгөн кишилерчи ошолор өлкөнү да өнүктүрөт и элди да өнүктүрөт да жүгүнүү деп калбадыңызбы сиздин жубайыңыз жүгүнөбү ообаба жүгүнөт мен дагы биринчи эң биринчи эле баягы ал өзү билген эмне дегенде баягы кайнатам кайненем дагы аябай моралдык толук мындай акылдуу ыймандуу кишилер да алар эми баягы кыргыз салтында жакшы бекем кармагандар анан как она есть эле болуп аткан да ничего такого ей тоже не тяжело деп жүгүнүп аткан анан билесиңби могу кандай деп эле маанисин сүйлөшкөнбүз экөөбүзчү бул сый депчи бул жерде деген ага болгон порядок же болбосо правило бир мажбур нерсе эмес деп айткам да жүгүнүүчү настоящий жүгүнүүгө чыныгы жүгүнүүгө татыктуу алла гана да жүгүнөбүз го толугу мененчи баш ийүү да мындайча айтканда кулчулук кылуу да кулчулукка өтпөш керек деп айткам да биз кызмат кылабыз булар ата эне биз ушунча алардын даражасы бийик ушу алардан кийинки эле ата эне да биз ошол катары буларды кызмат кылып сүйүндүрөбүз кана эртең эртең мисалы ошол эле ата энелер улуу кишилер мисалы ар бирөөүнүн ал кайра кичинекей баладай болуп калат да бизге андан да көп кызматыбыз керек азыр кызматыбыз туруп чайын куюп берип атпайбызбы эртең деген батинкесин кийгизиш керек болот да же ошондо кылбай коебузбу я не обязан одевать обувь дейбизби ошол направление кете смотрите анда я не обязан пленать я не обязан хоронить болот да анда кете берет да мисалы бүгүн чай куюп берген удобно э мисалы кызматың эртең обувь эртең бүрсгүнү тигинсин бүрсгүнү энең жуулбай калат да туурабы ушуну ушинтип кете берет алар ата эне всего лишь эки эе ата эне болот экен жашоодо сеники анан сен сүйгөн адамдын ата энеси болот экен анан ошону проблема көрүп алганбыз да проблема эмес бул эки эле адам жүрөт ошону көр мынтип кызмат көрсөтүп коюш керек жүрөбүз го башкалардын артынан шалпактап алып жанагы немелер бар го я не обязана наливать чай не обязана вот так мужу встречать она не обязана кайнене жүгүнүп деп коет шефини артына монтип алып жүрүшөт да шефи тигинт деп коет тигинт деп коет тияка бар могуну чеч моуну кий дейт да жүрөт да артынанчы шалпактап это же лицемерие и чыныгы кызмат кыла турган не тяжело алар деле түшүнүп турат алар дагы жаш болгон алар делечи ой деп уялып кетишет просто надо делать это с душой уялып деп өзі кылганда өзі кылат а так приятно батасын беріп кое берет ничего тяжелого нет ну бұл біз жақта деп ушул да тема кстати биз жақта, тигил жакта дегендерлечи ә, жалпысынан қырғыз элебиз да мен баштамакмын мысалы, қойдың башын тартқан бойынша. мына қойдың башын тартқанда. Бізде деген сөз басталады бірінші Бізде это где у хорватов у кого у хорватов или у кого мындай у атлантов қырғызбыз баарыбыз просто мындай салт ушунчалык кенен болгондуктан бир салтты бирөө көбүрөөк кылат бирөө азыраак кылат бирөө маани берет бирөө е маани аз кылып койгон жалпысынан кыргыздын эле салты бар да таласта башы тартат көл нарында башты жашка берет э ушундай кээ бир жерде жамбашка башты кошот кээ бирлерде болсо чоң устукан кылып туруп жанына башты кошуп берет ушундай да бир жерде баш тартып коет чыныгы кыргыздыкы мындай экен чыныгы кыргыз мындай экен эң улуубуз деп туруп ага эң чоң устукан берилет экен да ушиниушинтип берилет экен бирок башты ошол башчысы же болбосо ошол жерде бир нерсени багытты баштап аткан кишиге эле берилет экен ал просто кесип туруп ал деген башты деген бөлүп чыккан ал кызмат да анан ал ошондо башты кесип отурмак беле ал жерде жей турган устукан барго ба. ооз тийип коюп туруп ошону энчилей турган адам берет экен даг үйдүн күчүсүн өткөзүп берет экен да смотрите салт толукпу а кыргыз кантти заман өттү да игекилер күчтүү болуп ар бир салтты бири да кийинки невнимательнй поколение келди дагы эмне кылат экен жаштар жаштарга берет турбайбы а все деди булар туруптуруп жаштарга эле тарта баштады а тегери келип туруп туруп улууларга бербейт дей баштады да поняли ушинтип баягы салтты союп атып биз маанисин жоготуп атабыз да ошондой сыяктуу во всем во всем ушундай эй кой жүгүнгөн туура эмес аллага жүгүнөбүз деди а все бизде жүгүнбөйт боло баштады да мындайча айтканда жүгүнүү эмес мындайча айтканда сиз жок бизде деген улууларды сыйлабайт да деген сөз болуп калат да көрдүңүзбү просто жүгүнүү деген сөз өзү мага жакпайт мен бул жерде каршымын жүгүнүү деген эмес баш ийүү дегенге жазам мен баш ийүүгө өтөлү японецтер отуз миллион японец бири бирине күн сайын баш ийет күн сайын жүгүнөт алар алар кстати как раз таки полный жүгүнүшөт алар бизге минтип эле коюу ошол падыл болболуш керек да эми улууларгачы сонун сиздин сүйлөгөнүңүздү угуп кыргыз энциклопедиясына салыштырып кеттим да сиз сонун баардыгын сонун кылып түшүндүрүп берет экенсиз анан ушул ар бир кыргыз ошол өзүн таанууда кыргыздын баалуулуктарын маанисин өзөгүн түшүнө билүүдө эми ар бирибиз эми ар бири өз алдынча деле үйрөнсө болот бирок аны көпчүлүгү кылышпайт да анан коомду ушул өзүн таанытууда коомду агартууда кандай иштерди пропагандаларды жасашыбыз керек бул деген чоң киши эми көп кишинин иши да мисалы үчүн сиз өзүңүз ошол кантип тааныдыңыз да кантип ошол ийинине чейин жеткирип үйрөнүп алдыңыз мисалы бир кээ бир нерселерди тарыхты өзү тетиги биздин нэмеден үйрөнүш керек да китептерден кээ бир мисалы манаста санжараларда көп нерсе бар билинбегени менен алякта биз окуялар эле деп ойлой го тиги тигини чапты тигини чапты биякта чапкан жөнүндө айтып атат ошол учурда тиги адамды, бири биринин көз караштарын айтып атат мисалычы бирөнүн көз карашы жөндө душман менен болуп атат жерде бір бири сыйлаған жөнүндө көрсетіп кетет ушундай да баяғы эпосто өзінше бір керемет экен эми аны эми баштап атам менчи көп нәрсе ошол жакта бар анан қырғыздың тарыхы бар анан кейін улуу кишилерда баардыгы улуу кишилерди кое берип атабыз биз америка деп атып биз өтүп атат күндө өтүп атат айылга барып алып мен жаман болдум да канча мен мен ойлочумун да менде кайсы жерге барбайын мен тыл айыл бар баягы улуу кишилер мен каалган учурда барып сураалам жок алар жок болуп баратат ар бир айылда у улуу киши ушуларды билген кишилер жок болуп баратат а кийинки поколение алар үйрөнгөнүн эле айтат бизге андан кийинки ортодогу поколения биз мисалы бизге түшүп атат биз эмнени билип жетишебиз эртең ушул кыргыздын настоящийын кое беребиз эртең бизге мынтип айтат кое тур дейт да сен кыргыз решист дейт да сен деген сыйлайсыңбы же сыйлабайсыңбы дейт коом экиге бөлүнүп алышат коомду экиге сыйрый берет аларчы біздің душмандар бізді сыйрыйт алар деген бириги қылбайды а біз бірі болуп эле кала беребиз өзүбүздүкүн алып қаламыз лишныйларды кылып салабыз керектүүлөрдү аламыз керексіз албайбыз сонун мысалы ертең құдалар тосқанға арақ керек жоқ дейбиз айта беребиз айта беребиз айта беребиз никогда такого не было деп коебуз кийинки коомдо ушинтишет да бизде ата бабалар эч качан моуга тийчү эмес оозу барчу эмес бизде сонун кымызыбыз бар дейт эртеңчи а биз көз жасы көз жумуп коебуз эми алардын өзү оорчулук доорун көргөн сүргөн да анан экинчиден ар бир адам өзүнүн мойнунда да бул жерде кыргызды куткарабыз деген ой болуп атат коомду а экинчиден ар бир адамга келгенде это же его выбор ба өзүнүн чечими да каалаганы ичип жебейби каалаганы ичип сүйлөйт каалаган улут боло алат жүгүнбөйт жүгүнбөйт салютташыал өзүнүн иши да биз коом катары ойлонуп атпайбызбы анан бул жерден дагы кенендик дагы коом катары болуш керек да мындай аларды кечире билиш керек кыргыз деген жакшырчу экен бүт коомдун ичинде бирөө ууру болуп калса бир ур болуп типа мындай өзөк менен өзөк философиясы екен да мысалы әрбір қоғамда деген бар да зулумчу бар ұру бар анан тиги сойку бар тигиниси бар да анан эй деп анан монте берчү эмес экен да наоборот мынтип баягы бизде элде андай болгон эмес деп эле эчтеке болбойт деп эле мынтип анын жашырып мынтип мынтип минтип э сен двай бир эи күн көрүбөй турчу болсо тияка көчүп кеткиле тиякта жашай бергиле деп ушинтчү экен да азыр бизде монтет го камера тартып монтип сен ушундайсың дейт го жок өзөк философиясы өзөгү бекем кармалчу экен такоба адамдар болчу экен мындай бүт салт сананы билген бүт баарын жалпы ойлоно турган мындай өзөк болчу экен а чертиндегилер баягы ушинтип атып айланып атып айланатып үйрөнөт четиндеген как жаштар билбейби ал четинде бирөөсү жаңы келди мисалы болгона куда болот тигиндей болот мисалы келин башка коомдон келиши мүмкүн башка улуттан келиши мүмкүн ал мынтип атып аа деп атып өзөктү үйрөнөт бирөөсү болсо шүмшүк болуп атып елге кошула албай аралаша албай жаман көрүп бір бир күнү а деп түшүнүп өзөккө кошулп бірақ бирок өзөктө болуп аткан нерсе күчтүү да ошентип биз кыргыздын өзөгүн бекемдешибиз керек да мына могул кыргыздыкы все биз ушундайбыз депчи тиги болсо эчтеке албайт депчи унутуп калыш керек да кечиришипи ушундай болчу экен да коомчу эми азыркы заманда тоже ушул эле философияга салгым келет өзөк философиясына салабыз кыргыз дайыма эле ушундай дей беребиз эртең дагы не знаем деп орто муун моундай болгон де өздүн жакшы сапат жакшы тараптарын эле сөз кылып аны жайылтып э ооба мисалы орто муунда эметкенде да мен плюстарын карап көрөйүн дедим да ошолор эле өткөзүптүр могулар азыр чыгып же совет доарында кудай жок дешкен биз мына жакшы күчтүү болут деп атпайбы жаштарчы нет ошолор өткөздү бизге динди ошолор биздин жүрөгүбүзгө кудай дегенди салды де. ооба өзү мынтип эми негизи ичпеш керек деп да атышпайбы ба. буларга да өткөн да ата бабалардан таалар такба болчу э ә? намаз жай намаздын үстүндө өлгөн ушундайлар болгоп келген анан ошолорундан кийин анан бул ортодо поколение совет доорудо башталды бизди алар күнөөлөп атканы менен ошолордун адеп акылагы менен өткөн да алардын тарбия таалими менен өткөн да бизге бизге жеткизип берди да что плохо что хорошо что туура что туура эмес олар даже бізге құдай жоқ деген жоқ бар деди просто бізге ұшынтып атып біз кичине жетишип жетишпей эми деп түсіндіріп атпайбы бізге біз деген қарасақ алар үшін біз ақылды болып атабыз алар үшін біз дүйнөнү түшүнүп атабыз человечность гуман мысалы біз мен жанатан бери ошол эле да аягына айланып гуманизм болуп ә э аялдарга зұлым кылбайлы өлкөнү құтқарып қалалы балдарга жаман кылбайлы деп атканыбыз оушол гуманизмге келеді альтруизмге келеді да ушунун барын бізге өткізді да сіз неге ошонун барын түшүнүп қалдыңыз э потому что ошо ата энелер өткөзгөн да биз сыйлашыбыз керек да алардычы анан немеде дагы исламда дагы бир неме бар экен да ошол аябай жагып калган мага пайгамбарыбыз он кишини динге алып келсе тогузоону адеп акылак менен бирөөнү даават менен алып келчү экен да мындайча айтканда элестетиңиз он эле процентке ал өзүн ошол канча динди билген киши динди айтчу экен да минтиш керек анан муну кийиниш керек моуну сүйлөш керек деп дин кылчу экен калганына жөн эле алар менен аралашып жашап эле өзүнүн адеби акылагын көрсөтчү экен да жардамын берчү э мындай жакшы сүйлөчү наоборот ал адамды сен туура эмес кылып атасың дебей аны ага жардам берип ага жакын адам болчу экен да толерантность деген ошол да тогуз жолу толерантный былп анан бир жолу и то баарына кыйкыра бербейсиң хиджаб кий анан тигинтпе анан минтпе деген сенин ишиң эмне ал өзүнүн иши да ал жанындагы адамга эле шывырап эле да мындайча айтканда досуна эй монткен туура экен деп койчу экен да мындайча айткандачы көрдүңүзбү ушинтишибиз керек коомдо а коомдо кандай бири бирибиз эле чукулама болуп калганда эми ушуну өзгөртүш керек кайра акырын өзгөртүш керек дагы жана өзөк философиясына түшүшүбүз керек кыргыз депчи эй чын эле сонун да эмнеси жаман кыргыздын сонун болуп келе просто биз керек болуп да мисалы бирөөлөр такыр кыргыздан алыс болып, же тилиңди же салтыңды же диниңди билбей атабы тим сал аны тим қой. жүрө берсин эчтеке болбойт аны сен өзүңдүкү дебей қой, ал ал деген аны сүйіп қой, бетінен өп қой, тамағыңды бере бер ээрчип атып өзі шалпактап атып жетіп қалғандарға а вот бир сөз айт ошо менен көңүлү калып калышы мүмкүн жана көңүл неме деп коет го көңүл гүл деп ушундай болуп атпайбы бизде деген эң биринчи ошо көңүлдү сындырып атпайбызбы сен кандай чач кылып алгансың все жакпайт агачы уже уже качат э у сакалчандар жаман сүйлөй берет дейт дагы бир жерден ушундай бирөө келип алып мисалы диндм коелу кыргызын салты менен сындырат да гаштарды уу кыздарды кыргызда монтип эле деп сындырат да өзү китайский шим кийип алган э американецтин шляпасын кийген бир старик да рубашкачан кыргыз деп тигинтип алган да ага караганда мисалы молодежь жакшыраак билет азыр кыргыздын нэмелеринчи тоже ушинтип сындырбаш керек да тескерисинче кыргыздын кыздары эң сулуу кыргыздын балдары моундай болот монтип баатыр болот дей бериш керек да бири бирибизди ушинтип кете керек да мотивация жакшы болот буюрса сонун болот ты современный нео кыргыздар не, чыгат дүйнөгө башкача болот көрөсүз дүйнөнү таанып атпайбызбы очередь келип туру кореецтери дүйнөнү тааныды очередь келип там не знаю э индонезииктерди дегендерди тааныдык ушинтип атып дүйнөнү тааныйбыз ушинтип туруп эми заман келди да кочевник деп туруп бир жеткиздикпи экинчиси туруп эй кыргыз башкача экен дешет да алар булардын смотрите табиятка болгон мамилесин карагыла биздикиндей депчи тигилер монткенде даана без мыжикак они хотят карачы канча жылдан бери ушинтип жашашат экен анан бир немеге жолуктук биз Ә, матч твда иштеген бир байке экен россиялык ә, оператор болуп анан ә. чоң нэмелерди тартат экен футбольный матчтарды тартат экен таң да та. эй силер деген система тууганчылык система ушундай куруп салыптырсыңар дейт бул деген дүйнө мечтает дейт да өзүңдүкү семьяң пример кылып атат ә, эй мен дейт туугандарыма айтайынбы дейт да мына мамам дейт мына мамам мамамның браты менен сүйлөшпөй калганбыз дейт мына мен эртең мен балам менен сүйлөшө аламбы дейт да коомдо жок дейт да кантип байланышат депчи а силерди ушунчалык система құрып салыпсыңдар куда тиги бұл буга жээн э деп жээнге чейин түшүнүп алыптыр силер деген мама тараптың туугандарына барсаңар эркелейсиңер э деп атпайбы ооба аякта эркелеп жүрө а тигілер деген косяк қылсаң да баяғы сыйлай берет сени э деп атпайбы ооба аякта эркелеп жүрөбүз а бұл жерде башкача о бұл жерде сындайды а талаштарда наоборот э давай деп журттун намысы бар деп аяқты ушинтип айтады а тиякта эркелемей да ошону түшүнүп алыптыр тиги менин просто тиги неме мамам ме бабушкам башкирка дейді да анан ошо бабушкамдын сөздөрү эсте калып калыптыр дейт да а болсо мисалы тиги дедушкасы чоң ата чоң энелер орустар экен алардан эми да классно дейт а вот башкер энесин аябай эсинде бар экен алар аябай туганчыл болчу дейт да бабушкамдын туугандары дейт да мен ошол кыргыздын ошонусун баалап жагып калды дейт да эми ошондойбу деп карачы деп силер ушунчалы система куруп салгансыңар дейт силер бүт эл сага байланып турат экен деп атпайбы э деп атпайбы анан биз дайым баягы барктанып ке ооба деп алганбыз эми баягы апыртыпчы ооба бизде ушундай деп чын эле бирок көрсек көрсөк бүт эле байланып турат да бизде баары бири бирине коштоп сурай келсек де баары бирибиз айтабыз шт айтабыз го сурай келсек эле тууган болуп чыгат депчи бирок эмнеге анда көчөдө біз урушуп атабыз көчөдө сигнал басып сөгөбүз реально ар бир адамды токтой калып эле э кел сурашабыз деп туруп өзүнчө бир контент тартыш керек болуп калды эки адам сигнал берип урушуп жерден стоп деп туруп камералар включать эте каып туруп сен каяктансың с экөө же куда болуп чыга жұртташ туған болып шығады шындай да же тиги аяш атасынын бала баласы болуп чыгат да чын зачем урушуп біздің биздин көрүүчүлөргө акыркы кайрылууңуз өзүңүз биз деген сүйүүдөн жаралганбыз да адам баласы биринчиде ошол аалам бизди сүйүп келип э кудай таалам бизди сүйүп андан кийин энебиздин денеси бизди сүйүп анан акылы ар бир жашоодогу секундасы ушу тогуз айдын ичинде жана андан ары өмүр бою эе сүйүп атып бизди жаралсын ушул тирүү болсун деген сүйүү менен жаралгандан кийин эми биз потребитель любви болдукпу эми производитель любви боло берели сүйүүнү чыгарганда сүйүүнү өндүргөндө өзүбүзгө -өз пайда экен коомго пайда экен балдарыбызга пайда экен улутка пайда экен дүйнөгө пайда экен байкуш болуп тетги жерде асмандын <laughs> башын сүйлеп жүргендерге да байкуш эй кел деп өзүңө кел деп ошого дагы пайда экен да ошол да, сүйүү эле чыгарышыбыз керек экен өзүбүздөн ошол сүйүү чыгара билгиле баягы неме деген сөз эле фраза баягы өкмөт үчүн сага өкмөт эмне кылды эмес сен өкмөт үчүн эмне кылдың деген фраза бар го ошондой сыяктуу баягы ба, сен дүйнө үчүн үй бүлөң үчүн сен эмне кылдың деген талап менен жүрсөк жакшы экен и биз сүйүүнү күткөндө сүйүү такыр келбейт экен биз сүйүүнү кылганда анан сүйүү келет экен да көрсө ошол жерде экөө тең бар экен да сен кылган да сүйүү сага да кылган сүйүү бар экен сен кылып атканда гана болот ә? экен да ошондуктан эми биз сүйүүгө да татыктуубуз э ошондуктан жана бирөөнү сүйгөн ошо биз сүйүчү адамдар жандар бар болгонго татыктуубуз да ошондуктан ошону кылуу менен гана табат экенбиз ошол сүйгүлө жообун сөзсүз аласыңар деп жообун сөзсүз аласыңар ооба анан сүйүмдүү болгула силерди сүйүшсүн ошону каалайт элем ошол анан сыйлай билели биздин ә, ә, доор кечкен адамдарды кайда бир интернет чыгып калып эле анан тэтиякта асмандын башын сүйлөп өзүнүн ата энеси менен соттошуп жүргөн кайда бир элдерден үлгү албай өзүбүздүн кыргызыбызды кыргызды көчөгү эле киши киши сүйлөп койгондо эмес чыныгы тапкыңар келсе издечү жерлер бар сурачы жерлер бар айылга барып жашагыла абышкалар менен баарлашкыла қалып калп эле мынтипту сол жакты қарап туруп бір бир киши сүйлөп койгон нерсе мына қырғыздың тарихы дей бербей салт санасын түшүнө тургана кенен уақыт керек экен изилдегиле тапкыла қырғыз ким экенин түшүнөлү ошол ошону таба билде да жана сыйлай билели улуу кишилерди баркын билип калалы биздин ата энелерибиздин да доорундагы алардан улууларды дагы жоготуп албайлы дагы үйрөнчү нерселеи үйрөнүп калалы ошол ошону сунуштайм анан келеаткан муун бар алар деген жаңылганга дагы укугу бар да аларды тебелеп төсүйбейчи эй ә, могу эмнени сүйлөп атат эмне ә, жашың башың фиолетовый деп чабып салбай ал деген бала ал деген эми үйрөнүп атат жаңы муунга болгон ызаат дегенди маанисин качан түшүнөбүз макалды го жаттадык ызаатты көрсөтөлү зат деген ошол ызаланып коюш керек ал үчүн байкуш ал ката кыларын билип ал ии байкуш жаңылып атат деп ал сүйлөй берсин асман башын кыргыз болбойм анан мусулман болбойм дей берсин бирок ошого ызааны кантип көрсөтөбүз эми кантип ошону эми сен деле төрөлөр менен туруп акыл эске түшкөн эмессиң да ошондуктан ошол жашка муунга ызааны көрсөтүп коелу дагы аларга болгон баягы жолду көрсөтөлү өзүбүз менен көрсөтөлү э аларды дагы сүйө билели кандай коом болбосун анан жанагы өзөк деген бар өзөктү унутпайлы өзөк болуп эле жүрө берсек калгандар кошула берет а то ар бир адам бизде мындай болуп атат да меики тура сеники туура эмес деп атат да тура болсо анда туралар бір жерге тизгилечи деген сөз да мына туралар бир жерге тизгилели туура эместер өздөрү уялып эле кошуп калат бізге деген сөз да мындайча айтканда ошол кыргыздын өзөгүн түзөлү коомдун өзөгү ошондой жакшы түзүөт дагы бекем бир коом бололу буюрса кыргызстаныбыз алгалай берсин э буюрса гиминибиздеги ар бир сөз бизге бата болсун ошол кыргызстан өнүгөбрсүн алдыга гана кадамдар болсун силерге рахмат ушинтип чакырып тургула дагы дагы айта турган темалар көп кыргыз эли менен Сон, рахмат бар болуңуз аман болуңуз шығармашылық ийгилик каалайбыз Жақындарыңыз менен үй бүлөңүз менен дайыма жакшылыктарда жүрүңүздөр сиздин дагы сонун маек куруп алтындай болгон убактыңызды бөлүп келгениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдирем билгенибизди гана ә... айттык эми ооба шо ә, достор биздин бул жолку подкастыбыз дагы соңуна чыкты кандайдыр бир ой пикириңиздер же ә, биздин студиябызда кимдир ә, бир адамды көргүңүздөр келсе анда комментарийге жазып кетиңиздер ә, жакшы калгыла